ассаламу алейкум жалпы мусулман жұртшылығы азыр эми суроо жоопко кезек берсек биринчи суроо мындай деп келген экен ассаламу алейкум алейкум ассалам рахматуллахи ва баракатух турмушка чыккым кел атат кудайга шүгүр баары жакшы эмне кылсам болот дейт демек кыз ә, киши экен кудай таалам бактыңызды ачсын жакшы жерден ә, күйөө бала насип кылсын ата энеңизге сизге биринчи кезекте кадырыңызга жеткен кудайым буюрса бейиштин бе төрүнө жетелей турган ыймандуу илимдүү билимдүү ә, көрөңгөсү ә, кенен ой чабыты жакшы жакшы инсан телегей тегиз инсан насип болсун сиз дуба кылыңыз эки рекет тахажуд намаз окуп дуба кылыңыз анан ә, өзүңүзчө эми кыз киши апа менен жакын болот эмеспи апаңызга жакшылап сөздүн башын ачып сүйлөшүңүз ушундай турмушка чыккым келип атат убактым келип калыптыр деп этибарга ала турган нерсе кыз кишиге соодасы эми бул деген өтмө маанида албетте ал буюм ал эмес да кыз кишиге келген жуучу бир убактысында ушундай топырап бир келет дагы ошол учурда келген теңине чыкпаса кийин кыйыныраак болып калат ошол себептен апаңызға сөз ачып баштап апаңызға бир билдириңиз келген жуучулар жакшы болсо эми ал периштедей телегейи тегизин табыш кыйын болуп калат келгендердин ичинен жакшысына ошол макулдугуңузду берип ата энеңиздин дубасы менен бата тилеги менен турмушка чыкканга аракет кылыңыз биз дуба кылабыз көкүрөгү ыйманга бай болгон сизди бейиштин төрүнө жетелеген ыймандуу илимдүү билимдүү элдин керегине жараган буюрса салымын кошо турган инсанды насип кылган болсун экинчи суроо ассаламу алейкум түшүмдө абдышүкүр ажы аппак кийинип алыптыр мени да аппак кийиндиришти батасын берді ажыбыз ақ қағаз менен жай намаз берди аллах разы болсун сизден бирок табышмактуу түштүн кандай чечмелөө болот дейт негизи түш абдан жакшы түш түш көрүү эрежесинде аалымдарыбыз айтат түш же кудай тааладан келет же периштеден же эми периштеден дегени түбү кудай тааламдын буйругу менен анан же ошол жин шайтандан келет же болбосо төртүнчүсү адам укташтан алдын кандай нерседе кандай ойдо кандай санаа менен жатса ошол түшү абуам дейт мындай чар жайыт эле түш көрүп кое берет сиздики ошо периштеден кудай тааламдан келген түш экен анткени мына аалымыбыз кыргызстанда аттын кашкасындай таанылган мына чоң улуу устаздарыбыздын бири аллахым ыраазы болсун абчүкур устазыбыз түшүңүзгө кирип атыптыр ак өңдөгү аппак кийинип ак нерсе кирип атыптыр бул жакшы ак өңдүн киргени түштө адамдын тообосу кабыл болуп ошол кылган күнөө иштери өчүрүлүп кечирилип аткандыгынын белгиси андан кийин жай намаз берди дегени намазыңызга бекем болушуңуз керек Егер намаз окусаңыз бекем болушуңуз керек экен намазга жыгыла элек болсоңуз дароо намазға маал намазга жыгылыңыз бул өмүрдөгү чоң бактылуулук бул намаз билесизби хасан ул басри деген улуу адам өткөн ошол киши айтат асалатудейт намаз жер үстүндөгү кудайымдын тынчтыгы дейт жан дүйнөңүздүн тынчтыгын көксөсөңүз ә, үй бүлөңүздө жашоодо тынчтык болсун десеңиз ушул намазды окушуңуз керек болот намаз баардык нерсенин тынчтыгы өбөлгөсү болот кудайым буюрса анан абдычүкүр устаз аябай аалым киши өтө кыраакы ар бир маселени кылдат менен баскан өтө бир улуу инсандардын бири анан бул устаздын башка устаздардан айырмачылыгы хикмат деп коет даанышмандык илим аябай берилген устазыбызга аллахым ыраазы болсун ошол себептен сиз дагы даанышман адам болот экенсиз кудайым буюрса анан аалым адам киргенде ошол илим алуу билим алуу керек деген сөз демек сиз илимге бел байлашыңыз керек экен илим ала турган убактыңыз келип калган экен үчүнчү суроо ассаламу алейкум турмушка чыкканыма үч ай болду күйөөм аябай начар мамиле жасайт динден да түшүнүгү жок күндөн күнгө мамилебиз суып сөздерінен көңілім қалып жатат эмне кылсам болот дейт сиз мындай кылышыңыздар керек болот үйлөнө турган кыз кишиге ә, жубай ала турган бардық еркектердің құлағына күмүш сырга болсын жалпы үй бүлөгө аттана турган үйлөнүүдөн алдын ошол көрүү маселеси бири бирин көрүү жуучулукка чу баруу толук изилдеп чыгуу бекеринен берилген эмес да тең теңі менен тез ак кабуу менен деп дағы шариятта дагы теңдик маселеси жакшы каралган мен шықсам бұл менің бул менин кадырыма жоқ жокпу деп сар есеп салып жеті өлшеп бир кесип истихар окуп жакшы ойлонуп анан бұл турмушка жеңіл ойлылықпен емес эмес жакшынакай қадам ташташ керек ушундай өкініштер болып қалбасын. сіз эми кантсе да тагдыр никеңиздер байланды бирге өмүр жашап атасыздар демек сабыр кылуудан басқа чараңыз жоқ, анан екіншіден өзіңізді да оңдоңуз уруш ешқашан бір тараптан болбойт шамал же болбосо баша башка бир тараптан болбойт демек өзүңүзгө да бир көз жүгүртүп мен жакшынакай мен талап кылып атам андан ошо мен менден талап кылынган нерсеге жооп берип атамбы жокпу деп өзүңүздү да оңдоого аракет кылыңыз үй бүлөдө ошондой идиш аяк кагышпай койбойт жаңы үйлөнгөн экенсиздер балалуу болгонго чейин сабыр кылсаңыздар балалуу болгондон кийин баардык нерсе отурукташып кетет мына жаңы үйлөнгөндөрдүн кулагына күмүш сырга кылып кошуп кетейин үйленгенде азыркы убакыта көбүн эсе көңүлдөр тез эле калып мынтип ажырашалы деп эле бири бири менен жаакташып калып аткан учурлар көп аябай көп суроолор келет булар балалуу болгонго чейин сабыр кылыш керек болот жаштык кез делебеси козголгон кез өзүлөрүнө ишенип калат мындай үйлөнүү жеңил көрүнүп калат мен ажырашып деле башкага тийип кете берем ажырашып деле башканы алып кое берем деген сыяктуу нерселер менен азгырыктар менен азгырып коет да жок балалуу болгонго чейин сабыр кылып туруңуздар анан бара бара сүйүү сезимдер ачылып бул менин балдарымдын апасы атасы деген нерселер менен анан үй бүлө куралып бекем болуп кетет а биз устаздарыбыз айтат үй бүлөдө кыйын жагдай болуп жатса эртеңки келечегибиз жакшы болот мен сабыр кылайынчы деп сабыр менен үмүт этип илгери үмүт тилек менен жашоо намаз окугандан кем калышпаган ибадат мына үй бүлө бекем болуусу үчүн он бир насаатты чогултуп жазып койдум жалпы эле сізге және басқаларға тешелу болсын. Хасан аль-Басри чоң ұлы адам мындай дейді. Ас-сабру кензун мин кунуз ил-жаннати ва иннама юдрикул инсануль хайра куллаху би сабр саатин. Юй бүлөдө негизги нерсе сабырдуулукка келип такалат. Сабырдуулук бейш байлыктарынын кенчтеринин эң чоң кенчи, байлыгы бул сабырдуулук болот дейт. Демек сабырдуулук менен адам бейштин төрүнө жетет дейт. Ва иннама юдрикул инсануль хайра куллаху би сабр Инсан баардык жакшылыктарга жетүүнүн бир жолу инсан качан жетет баардык жакшылыктардын баардыгына бир аз убакыт сабыр кылып койсо ошо менен жетет дейт сабыр кыла туруңуз сизди озанып сөгүнүп атат ашатып атат башка кылып атат жакшы мамиле кылып эле кабагыңызды бүркпөй кабагыңызды ачып жакшы мамиле кылып кое бериңиз ошол унчукпаган үйдөй балээден кутулат дейт сабырдуулугуңуз менен сабырдын түбү сары алтын жеңип чыгасыз экинчиден мына дагы бир мындай сөздү айткан бул киши адамдар алсыздық қылбай, башына түшкөн көйгөйгө бир аз сабырдуулук қайратын көрсе түшсі, аллах таалам алардын көйін тез арада ачып қылады, дейді. дейт көйінен жоготот алыстатат жакшы күндерді алып келеді, дейді. сабырдуулук менен гана жеңип кетесиз мынаэки үчүнчүдөн сөзді айтқан, сөздү айткан Құдай таалам мейірімін алған болсын, бейиш болған болсын дейді. Қандай адамды Назара, фа Бір іште бір шашылыш чечім кылып кой бул болбойт ажырашып кетейін дебестен бір нерсени қарап, ал нерсенин натыйжасына көңіл буруп факкор ой жүгүртүп фа анан ошол нерседен өзүнө сабакты алып шығып, балким айып менден кетип аткандыр Бұл уруш тартыштын себеби эмнеден болып атат балким мен көп сүйлөп коем балким мен кийлигишпей тұрған нәрсеге кийлигишип коем балким мен буга аял емес ал апа сияқты ақыл үйретіп қойып атам деп өзіне керекті сабакты алып анан ошол нерседен көз ачылган адам дейт көзү ачылган сабыр кылат деп 4 төртүнчү дагы бір сөзі бар экен хлкулук жақсы құлқ мүнөз дейді Бұл жақсы құлқ мүнөздүү болуш керек та жашоодо қияматта дағы таразаны эң сооптуу басып кете тұрған адамның құлқ мүнөзү жақсы құлқ мүнөз деген эмне десе ал базил дейді колундагы нәрсесін екінші өмірлік жолдошына тартуулап беру дейт Сізге құдай таалам жүрөк берди э жүрөгүңүзгө сүйүү берди туурабы сүйгөн үшін үй бүлө құрып үйлендіңіз ошол құдайым берген күч қуатыңыз күч жылулықты сүйіну мээримдүүлүктү жылуулукту үшін күйөөңүз үчүн үшін жолдошуңуз үчүн канчалык ачып тартуулап екіншісі ол экинчиси кешіре білу дейт эми ә, күйөөңүз қаншалық одонолук қылып атса дагы тура емес надандық қылып атса дагы кешіріп тұрыңыз иншалла эми тура кечиримдин сабырдуулуктун чеги бар бирок оңолуп кетер буюрса кыйынчылык келсе бир аз кабагым кашым дебей мындай кайраттуу болуп койсо ошо менен эмне болот дейт кыйынчылыктан кутулат дейт кудай таалам жакшылыгын берген болсун дагы сөздөр бар аны убагы келгенде айтамын демек сиз сабыр кылыңыз өзүңүздү оңдоңуз өзүңүз тараптан кемчилик кетпесин кудайга жалбарып дуба кылыңыз күйөөңүз өзүнө келип калат кудайым буюрса төртүнчү суроо устаз қандайсыз, арам шоколадтарды жебейм бирок кейде билбей жеп алдым Шоколадтар тура жазыңыз ә? билбей жеп алдым Ошоғы еме такыр эле шоколад жебей қойсақ койсокпу дейді. организм адамдын денесі бір нерсеге тез көніп калат екен. Көніп калгандан ал нәрсені толық шарт кесе үзіп бербей қойсаңыз, ден соолук қиналып калат көнүп қалғанда да ошол себептен аста керек болады. сіз туура шоколадтың құрамында курамында нәрселер қосылып кетеді. кошулуп кетет шоколад өзі зиян да көп нормадан көп жөө ең жақшысы зиян азырақ болған жақшы продукталар менен ордун алмаштырып қойыңыз, ошондо таттуу нерсени жеген болыз, шоколадга муктаждык қылбайды. мисалы қайсы, ал құрма. Құрмалардың ичинен дагы ажуба дегені бар пайғаммары саллаллаху мақтаған алейсалам мактаган бұл мадина маккада есе, чоң чоң қара құрманың түрі. ошол кургатылган ошол ажубаны жесеңиз ажуба бар үйдө жин шайтан болбойт дейт уруш башка болбойт экинчиден адамда сыйкыр жукпайт дейт айтор касиеттер көп анан ток кармайт анан ошол пайдалуу болот да иммунитетти күчөтөт бул адамга курма анан шоколад таттуунун ордун басат биринчиден ден соолугуңуз да сакталып калып атат эч кандай зыянга учурабай атат деген сөз бешинчи суроо ассаламу алейкум устаз дуба кылып коюңузчу москвада машинаны сүзүп алдым машина сүзүп алдым бир аз болып болуп жатат дейт кудайым жеңилдигин берсин москвадан ошол унааны сүзгөн үчүн ремонттун акчасын страховка менен эле бүтүрүп койдук арам иш кылган жокмунбу страховка страховка болбойт дешет эле Раматылы устаз чубак ажы мусулман эмес өлкөлөрдө рыба жүрбөйт деди эле ооба мусулман эмес өлкөдө имам абу ханифа рахматуллах айтат риба жүрбөйт дейт страховка менен бүтүргөнүбүз ошол алардын закону боюнча азыр дүйнө жүзүндө эле бул сиңип кетти болот эми күнөөкөр болбойсуз өзүңүзгө сак болуп жакшылап айдаңыз уйкуңузду кандырып ошол нерсени татыктуу айдап сиз кыргызстандын жүзү катары жүрөсүз да өкүлү катары кыргызстан мамлекетине сөз тийип калбагандай жалпы мусулман коомчулугуна сөз тийип калбагандай этияттап дубаларды окуп таза тыкан жүрүңүз кудай таалам экинчи мындай нерсеге жолуктурбасын арам эмес алтынчы суроо окуу жайда иштейм бешим жана асыр намазы жумуш убактысына туура келет бешим намазын сабактан чыгып оқуға тура келет экен жумуш учурунда намаздың парзын гана оқуға болобу күн сайын ошентип парзы гана окулса боло береби кээде бир аз убакыт болсо эки рекат сүннөтүн окуп коюп жүрөм бул кылганым туурабы дейт эми бирок туура экен деп сүннөттү калтырып койбоңуз анткени парз качан сакталып калат сүннөт бекем сакталса бул коргон болот бардың сыртындагы сүннөткө андан алсызырак алсызыраак дегени даражасы ылдыйраак болгон кошумча нафил намаздар бар алар бири бирин коргон кылып кетет анан парздын өзү калса шайтан парзды жыгытып коюусуна жеңил өбөлгө түзіліп калат да эми сиз мугалим экенсиз окутат экенсиз окуйт экенсиз ушуга да кудайга шүгүр парзга бекем болуп калтырбаңыз бирок чолоңуз тийип убакыт табыла калганда эле танапис башка болгондо сүннөттөрүн окуганга жетишиңиз жетинчи суроо мага аябай көп көз тиет кирине кирет дейт э кирине ә, деп толук жазыңыз кантип коргонсом болот кыз кишимин дейт күйөөгө чыгышыңыз керек кыз киши эгер балаатка жетип ошол турмушту көксөп калган болсо анда денеси ошону талап кылып атат ыңгайлуу жуучуну күтүп жакшынакай истихара намазын окуп кеңешип ата энеңиздин батасы менен турмушка чыгыңыз ошону менен көз да тийбей калат ә, кирине да жин дагы тийишпей калат анан андан сырткары өзүңүз таза жүрүңүз ыплас жерлерди баспаңыз гүл жерлерди башка жерди кечинде көп суунун боюна башка жерлерге барбаңыз жин шайтан болуп кала турган жерлерде алар ки ыплас жаман жерлерде болот анан эртеле кеч дем салыңыз кайсы курандын сүрөсүн билесиз ошону окуп дем сала бериңиз сегизинчи суроо саламатсызбы мал бит десе бытса күнөө болбойбу дейт күнөө болбойт тескеринче ханафи масхабта аалымдарыбыз айтат малды бытса анда малға деле пайда болот лябас деп келет да малға деле пайда болады этине анан адамға деле пайда болады күчін башкага иштетиши мүмкүн күнөө болбойт анан жөн эле оюн зоок катары кылса ал башка маселе тогузунчу суроо намаз окубай жүрсө эмне болот дейт күнөөкөр болот жана орозо кармоосо эмне болот кудайымдын берген жакшылыгына шүгүр келтирбегендик болот апаны кантип ыраазы кылса болот дейт апаны разы кылыш үчүн ар бир айткан тилин угуш керек сөзүн кайталатпаш керек сизге жакпаган туура эмес насаат айтып атса дагы кулагыңыз менен угуп бирок эч качан көңүлүн кирдетпешиңиз керек ар таңда апаңызга жакшы сөз айтып дубаларды кылышыңыз керек болот атам өтүп кеткен кантип сооп иш кылсам болот атам үчүн суранам ушуларды аллахтын ыраазычылыгы үчүн айтып коюңуз устаз дейт сиз мындай кылыңыз сиз окуучу окшойсуз биринчи кезекте ыйманга маани бериңиз жакшы чөйрө күтүңүз жаман нерселерге барбаңыз ата эне үчүн баланын туура жолдо жүргөнү эң чоң сооп ушул ар бир ата эне баласынын бузулбагандыгын жаман чөйрөгө кошулбагандыгын қалай туура жүрсөңүз жакшы окусаңыз ата энеңиздин эли жердин мекендин сыймыгы болосуз анан ә, жайкысын ошондой куран окута турган илим окута турган туура ар бир мындай туура эмес агымдарга кирип кеткен эмес ханафи матруди акыйдаыдагы туура жерлер болсо уруксат менен ошондой окута турган жерлерге барыңыз ата энеңиздин уруксаты менен анан Ә, бұл жерде намаз окубаса орозо кармабаса эмне болот деп да атпайсызбы күнөөкөр болуп қаласыз сиз намаз оқыңыз. анткени намаз жана айттык аллахтын жердеги тынчтыгы тынч тінш өмүр сүрөм десеңиз ата энеңиздин жүрөгү апаңыздын жүрөгү тынч соксун десеңиз намаз окуңуз орозо өзүңүзгө эле пайда кудайымдын парзын аткарган болосуз мына алдыда орозо айы болот ошон үчүн орозону бекем кармап апаңызга каршы чыкпаңыз э ә? жакшы мындай алысты ойлогон адам болуңуз онунчу суроо саламатсыздар дейт декабрь айында үч айлық баламды боюман алдырттым себеби боюман болгондон баштап жолдошуман коронавирус чыгып анан мен оорудум эми өкүмү кандай болот дейт эми бул билбегендики зарылчылык болгон балага дагы бир зыян жетип калбасын башка болбосун деген коркунучтардан улам алдырдыңыз да экинчи мындай қадамдарға барбаңыз ушул таажы илдети жалпы көтөрүлүп кеткен болсын. 11 биринчи суроо ассаламу алейкум мурут өстүрсө болобу шарат шайратта дейт шариятта дейсиз шариятта э кт менен қандай айтып қойыңызшы сураныч дейт шариятта сакал өстүрсүн деп айтылат бекемделген сүннөт кээ бирлери деп айтады айтор кандай болса дагы сақалды өстүрөсүз бірақ тартиби менен жакшынакай кылып анан өзүн өстүрөт десе эле коркута тұрғандай емес. өзүнүн адеби бар Ана мурутту өстірбейсіз мурутту аалымдар кээ бир аалымдар ханафи масхабта қырып салыш керек дейді халық сүннөт болот дейді, жана ұстара башка менен кээ бирөө жок ошо кайчы менен кыра тургандай кылып тазалап коюш керек дейт анан сакал койбостон эркек адам үчүн мурутту өстүрүп алгандыгы жакшы эмес мисалы түрк бир туугандарда кээде жолугуп калат го эми ал эми шариятыбызда ошол ә, сакалды өстүрүп анан мурутту жүргөн жакшы либизде бирок этибарга алып айтылып коюлчу нерсе кейбір бир сахабаларда болған мисалы умар рда мурут болгон хадистерде келет ушундай мындай бир аз мойлосу чыгып турган катуу бир нерсе ойлонгондо ошо мурутун кармап тұр ойлонгон да эми бул мурут мейли болсо болсун бирок жанагындай могу оозго тамакка тийип калбай тургандай эмес кетпей тұрғанда емес, өзінің бір эрежеси бар 12-ші суроо бір құлақты екі жеринен тештирип екі сөйкө тағынса болобу дейді. Егер чындап ошого зарылдық болуп атса ден соолугуңузга зиян келтірбесе тағынсаңыз болот аял затын уруксат анан ушунча эле тагынат деп азыр көрүп атпайбызбызыз заманабызда мындай бір көркүнөн кетип қала тұрғандай, коркунуч туудуруп тұрғандай нерсе болып кетпесин да жараша аял заты өзі туубаса сулуу жаратылынган башка нерсе менен башка жолдорго барып арам жолдорго өзін кебетесин бузуп албасын болот 13. үчүнчү ассаламу алейкум ұстазым менин суроом мен бир кызга тамашалап эле тиесің тиесиңби деп айтып алған елем ал не деп жооп бергени жоқ жок есінде жоқ бироо менен бирок нике түшіп қалады дейді ошонда ошондо кандай болот ушул сұрақ абдан қыжалат болом кейін зыяны тийбейби Негіз мурун чала билет елем бұл мәселені жақында тақтап сұрасам түшөт деп айтышты эми кандай болот маани бербепмин ал учурда нике түшүп калат деген мәселе да оюма келбептир эми өтті Есінде жоқ, енді де байтқанаң да отпайсың жомек. Біз еті қат kıлабыз, қысның ұзаң kıлабыз, күмән kıлабыз. Ал сізге жауап бердім деп айтқан жоқ. Сіздер айттыңыз. Ортаңорда никеңер жоқ. Құдайым бұйырса, иншалла никеңер жоқ, қыжалат болмаңыз. Мындан кейісінде, кейінгісінде сақ болыңыз. Азыр әті пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва айтат: "Саласун джиддухун на джиттун ва хазлухун на". Джиттун дейді. атақ ват Ошол нике маселеси эми азыр кулчулук заманы жок кулду азатка чыгарам деп айтса сени менен никелешем же ойноп эле талак бердим деп өткөнчак формасында айтып койсо нике түшүп калат эгер шарттары туура келе турган болсо же талак дагы түшүп калат булар менен ойнолбой турган маселе адамдын оозунан чыккан ар бир сөзгө маани берилет кийинкисинде мындай кадамга барбаңыз он төртүнчү суроо ассалам алейкум эртең менен кеч туруп калып жатабыз багымдат намазына приложениядан намаздың убактысын қарасақ күн шыққанға 20 минут қалған болот оқысақ боло береби аллах мыразы болсын сізден рахмат багымдаттын акыркы убактысы күн шыққанға чейин анан акыркы убактысы ушул екен деп кешіктіріп қойсаңыз күн шығып қаза да болып кетиши мүмкін айла жоктун иши күн шыққанға чейин оқып үлгірсеңіз есеп ертерек жатқанға аракет қылыңыздар он бешинчи суроо саламатсызбы бойынды бар кезде чач кырксаң болобу болот бізде үрп адатта бар кезінде чач кыркса болбойт деген мааниси бөлөк өзүнө зыян келтирип албасын илгери деген сөз азыр болот эч кандай зыяны жок эгер ошого зарылдык болуп атса болот болгону аял киши чачын могу ийнинен жогору кыскартпайт эркекке окшоп калат да каргышка кирип калат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи м каргышына эркек адам ошолжакка чейин өстүрбөйт эми азыр эркек адам кыска эле болгону жакшы аял киши мындан жогору кыскартпайт бир гана катуу оору болуп медиктер ә, убактылуу ушундай алдырышыңыз керек десе ал зарылчылык башка маселе он алтынчы суроо жолдошум экинчи аял албасын деп дуба кылсам болобу күнөө эмеспи дейт кудай таалам шариятта төрт аялга ибах сүннөт эмес тактап алыш керек мубах уруксат кылып берген бирок анын шарттары бар адилеттүү болуш керек ошол кечкисин барып түнөөдө мамиледе эмес түнөөдө бирдей күндөрдү бөлүп бериш керек болот анан финансылык жактан дагы анан эң негизги жон териси мыкты болуш керек анан үйлөнүп үйлөнүп алып туруп эле санын көбөйтүп убактылуу кызыкчылыгын көрүп кийин ар бирин ар бир жерде таштап күкү сыяктуу болып кетсе анда ол болбай қалат уалына қалып қалат. сиз қарап карап көрүңүз қаншалық канчалык деңгээлде такыба эгер алса да адилеттүү боло жоқ па анан ошоға қарап тұрып дуа кыласыз енді дуа қылып кылып қойыңыз ең коюңуз мындай деп дуба о құдайым ушул күйөөм ынсап бер арамға барбасын шариаттың шегінен шықпасын деп жақсы дуа қылып қойыңыз балким тағдырға жазылып қалса күнөөкөр болып калбаш үшін 17 жетинчи ассалому алейкум устаз москвада болгондуктан акыйкасына койду айылга союп өткөрсөк болобу дейт болот он сегизинчи суроо ассаламу алейкум москвада досумдун айдоочулук күбөлүгү менен иштейм машина айдап продукты ташып өзүмдүн документтерим жакшы эле бир айдоочулук күбөлүгүм жок дейт ушул кылганым алдамчылыкка жатпайбы так тапқан акчам адал болобу дейді өз ар ким өзүнүн айдаш керек болот анткени көлікті сатып албаш керек біріншіден жакшынакай оқып тажрыйбадан өткөрүп айдай тұрғандай болып, өзіңіздің күбөлүгүңүз айдағаныңыз жақсы Инсандық тараптан да такыбачылык тараптан дагы эртең құдай сақтасын қылмыс же басқа бір абал болып қалса бару бир такталат да та бул ким экендиги билинип калат ошол себептен ким кім екендігі білініп уятка қала тұрған ишти башынан эле тақтап атқарған жақсы 19 тогузунчу суроо менин төр, ә, 4 кош бойлуу кезимде дейт күйөөм башкага үйлөнүп сени менен жашабайм деп кетип қалды. қавар албай тарбия бербейт Балдар өзім қарап бағып келе жатам аллаға шүгүр ырыскы берген аллахыма элден кем қалбай қарап келе жатам бирок атасын күтөт сағынат. мындай аталарға қандай жаза бар тереңірек айтса кетсеңіз, күкүк аталарға сабак болор мындай балдарын қарабай ата милдетін атқарбай жүрген аталарға дейт Құдайдың қарғышы болады коркуш керек құдайдың эле қарғыш емес жана манас эпосунда қой манаста асман илап жер ыйлап тирүү жандын деп ыйлап Бұл бул ә, тирүү жандық моу аллах таала жаратқан табиғат ким қалыс емес жүріп атса тура емес іш қылып атса зұлым келтіріп атса өзінің қанынан жаралған баласыны карабай эми ажырашыптыр тағдыр екен, жок дегенде кабар алып финансылық жақтан мүмкүнчүлүгүнө жараша тәрбиесін беріп қаралашпай қойса құдайымның қарғышы болот периштелердин қарғышы болот анан ошол адамдардың каргышы анан бүткүл могу тирүү батпайдын баардыгынын болот асман жұлдыз су аққан шарылдап аккан суу дирилдеп ұрған шамал бұлардың баардыгы эмне үшін анткени үй бүлөні ушинтип ажырап таштап кете берсе коомдо тарбиясыз балдар болот ал тарбиясыз балдар жердің туура айланусын бузат дагы жердин ыргагын бузат да коомдо тұрған алып келе турган башаламан коомду түзөт алар ошондой нерседен дигилер билип турат дагы каргыш айтат анан каргыш алган адам оңбойт ошол себептен кудайдын каарынан корккула төшөктүн санын көбөйтүп эле жеке жандын ырахатын ойлоп анте бербегиле жашоо бул кыйынчылык болот анан жакшылык кездер болот жакшылык кезде шүгүр эткиле имам з айтат жакшы кездерге шүгүр этип жашоо иман имандын жарымы кыйын кезеңдер болуп калса сабыр этип жашоо экинчи имандын жарым бөлүгү болот жазасы оор жыйырманчы суроо саламатсызбы силерге аллахым ыраазы болсун эки дүйнө бактылуу болгула биз жайында үйлөнгөнбүз күйөөм намаз окуйт экөөбүз көп урушабыз мага кол көтөрөт ар бир сөзүмдү кыймылымды карап турат майдалана берет мени сөгөт эмне кылсам болот сураныч силерден жооп күтөм дейт жана жогоркуда үчүнчү суроо келди го э адашпасам ошондо эмне деп айттык мына хасан басри аллах таалам бул инсандан улуу инсандан ыраазы болсун айтты бул киши сабыр кылгыла сабырдуулук менен жеңип кеткиле анан өзүңөрдү оңдогула деди мына ошол нерсени уласак ә, имам харис аль мухасиби деген чоң аалым өткөн туура жолду издегендерге кат деген чубак устаз сабагын баштап мен ошолорду бүтүрдүм ошол китепте мындай деген сөз ар бир нерсенин өзөгү бар дейт баалуу өзөгү инсандын өзөгү эң баалуу жери ал акыл адамдын акылы дейт ал эми акылдын өзөгү эң баалуу жерисаб сабырдуулук дейт демек сабырдуулук бұл адамдын ең бір акылдуулугу бұл адамдын эң бір құдайдың астында қиыншылықтан құтқарып кете тұрған себеби бул сабырдуу болыңыздар анан екіншіден дағы бир сөз бар жафару содык деген пайгамбарыбыздын небере чеберлеринен болот ошол киши ертеңгі күн жақсы болып кетеді буюрса деп жақсы жағын көре білу бұл жүрекке ес алыш тартуулайт дейт сыгылуудан депрессиястресс стресске түшүүдөн куткарат дейт да демек туура күмөн кылыш керек жакшы келечек үмүт менен жашаш керек оңолуп кетет буюрса кан дирилдеп жүрүп жүрөгү согуп атабы жүрөгү соккон адам оңолууга акысы бар укугу бар оңолот кудайым буюрса деп жакшы күмөн менен жашоо бул жүрөктү эс алдыруу болот дейт экинчиден дагы бир мындай сөз бар экен жахфар садитн момун адам эч качан акылсыздык кадамдарга барбайт дейт үй бүлөнүчү бузуш жеңил бирок кайра бириктирип калыш кыйын болот ошол себептен ата бабаларыбыз тооктун уясы канаттун уясы болсо да бузулбасын дешкен мусулман адам өтө мындай кейип кепчип асан кайгы боло бербейт дейт да кейип ким өзүнүн катасын кичинекей эле көрсө бирөөнүн катасы көзүнө чоң көрүнөт дейт өзүңүздөн кеткен кемчиликтерге көңүл буруңуз өзүңүздөн кеткен кемчиликтерге кудай таалам жакшылыгын берсин депчи иман дейді сабырдуулук иманның жартысы муну абу бакр розиаллаху тлан айтып атат сахаба сабырдуулук иманның жартысы сабырдуулук менен иману а кудайым жақсы күндөрдү берет деген ишенич менен жашоо ыймандын баардыгы дейт кийин балээнин баардыгы үйдөй тоодой бале адамдын тилине жараша болот тилиңизди тыюууга аракет кылыңыз жақсы сөздөрдү эле сүйлөп туруп алыңыз уялып кетет өзү уялып кететдейт абу бакр айтып атат өзіңді оңосоңуз адамдар дагы сизге оңолуп калат дейді өзіңізге маани бериңиз иншалла сабырдуулук кылыңыз кудай таалам мына намаз окуйт деп атасыз намаз деп койсун эми уят күйөөңүзгө уят аял кишини кордобош керек 21 биринчи суроо ассаламу алейкум сизге аллах разы болсун устаз менин суроом күйөөм экөөбүз кафе иштетебиз мен күйөөмөн күнүнө эки жүз үч жүз сом айлык акы алып турайынчы десем макул болгон күнүгө аларда сурашым керекпи же бир жолу сураганым жетиштүү эскертип коюңуз эми күнүгө эметип отурбай мени суратпай эле берип туруңуз депчи эми аял киши сыртка иштетпейт да өзүнүн бала бакырасына керектүү нерсесин иштетет бир эскертип коюңуз экинчи суроом күйөөмөн сурабай садака берсем болобу ооруганадам адамдар жардам сурайт о ошолорго эң жакшысы күйөө менен аялдын ортосунда андай нерседе сыр болбогону жакшы үй бүлөңүзгө үй бүлөнүн жеке капчыгына орток капчыгына күйөөңүздүн ачуусун келтирбей турганчалык азын оолак суммада өлчөмдө берип турсаңыз мейли бирок күйөөңүзгө кабар берип коюңуз уруксатын алып күйөөңүзгө да сооп жазыла берет анан бизде мына түз эфирде да келип аткан суроолор бар экен ошол суроолорго да арасында кыстарып жооп берип кетире берели Ә, кирене кирсе ошого фатиха сүрөнү чайга жети жолу окуп ичсе шыфа беретпи жолугу жок окуса болобу дейт эми де, куранга урмат кылып жолук менен окуп койгон жакшы анан киренеге жалпы эле фатиха бейиш сегиз эшиги болсо бейиштин сегиз эшигинин ачкычы фатиха дейт мындай де жакшы үмүт менен илгери тилек менен окуп дем салсаңыз иншаалла шыпаасы болот кийинки суроо саламатсызбы сизден сурайын дедим эле балам бар ажырашып кетсем балдарым үчүн жооп беремби дейт ажырашпаңыз мына азыр сөздөрдүн баарын эмнеге айтып атабыз биз тооктун дагы куштун да уясы да, дагы бузулбасын ажырашы оңой бирок кийин жашоодо орун таап ал балдарга мээрим бериш өтө кыйын да чубак устазыбыз айтканго раматылык аллахым ыраазы болсун сизге күйөө табылат күйөөңүзгө аял табылат балдарга ата эне табылбайт депчи бирөө эч качан өз бала өз ата энесиндей мээрим бере албайт намаз баштайлы деп окуй албай жатабыз үй бүлөбүз менен дуба кылып коесузбу дейт намазкандардан болуп калыңыздар ылайым чекеңиздер саждадан айрылбасын эч качан эли жерибизге пайдалуу инсандардан болуңуздар дагы бир суроо ассалому алейкум мен өлүк жууганга көп жолу кирдим канча жолу кириш керек дейт канча муктаждык болсо өлүктү канча жолу жууй турган болсоңуз көп пайда алып келе турган болсоңуз мүмкүнчүлүгүңүз болсо эле шарият чеин бузбасаңыз дэле кире бериңиз кудайым жакшылыгын берсин ассаламу алейкум жаназа оқылбаса эмне болот дейт окулбай калса күнөөкөр боласыздар жаназа намазы фарды кифая деп коет жалпы коомдун ичинен бир экөө окуп койсо бир аз жамаат келип баардыгынын мойнунан жүк Егер эгерде эч кимиси мүмкүнчүлүк болуп туруп окубай койсо баардыгы күнөөкөр болот Арузат деген атты койсо болобу дейт жакшы аттардын бири ару деген таза деген сөз койсо болот үй бүлө туралы айтып бериңиз кантип даярданыш керек қандай кыз керек дейт шарияттын шегінен шықпаш керек мына абу бакур родиаллаху анху айтты гоөзүңүздү таза кармап таза жүрүп оңдосоңуз өзүңүздү жетиштирсеңиз басқа адамдар дагы сізге жақсы мамиле кылат бұл деген өзіңізді таза жетиштирип иманда арамға барбай Зинаға барбай ар кимди дэле кылчактап бербей ілім білімге маани берсеңіз ошондой арзууңуздагы кыз насип кылат деген сөз ошондой кийинки суроо кайнатасынын бутун жууса болобу келинине дейт эгер кайнатаңыз мындай шахваттанып кетпей тургандай карып калган чал болсо бир жөн анан жаш болуп туруп анан көздөрү ойноңдоп кетип атса этият болушуңуз керек сооп аласы эгер карыган адам болсо ассаламу алейкум устаз биз чет жакта иштейбиз биздин үмүтүбүздөн ә, акча алат ар а, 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 ай сайын ошол акча алган адамга садака деп берсе болобу рахмат аллахым ыраазы болсун дейт биздин үмүтүбүздөн деп коюптусуз ушуну туурараак жазыңыз суроону жакшы түшүнбөй калдым кандай болсо да садага жакшы садага кудайымдын каарын басат жакшылыгын берсин кийинки суроо ассалам алейкум устаз зам зам сууну душка кухняга иштетүү ушуларга иштетсе болобу дейт истинжага иштетсе болобу дептир зам зам суусу андай нерсеге эмес алыстан алып келип атса аны ичкенге иштетиңиздер анан андай нерсеге колдонбогонуңар жакшы болот кийинки суроо мен жақында уулдуу болдым атын чубак қояйын деп жүргөм атасы мухаммад қойды болгондон баштап куран менен суғарып келе жатам иншаллах чыныгы аалым болушун каалайм бата беріп қойыңызшы сураныч дейді мухаммад чубак деп кошуп қоя бериңиздер ешқандай кандай зыяны тийбейт мухаммад чубак пайгамбарыбыз аты улуу инсандын аты дуа кылабыз иншалла кудай таалам ошол ұлыңызға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүн сүннөтүн биік қармаған исламдын туусун көтөргөн эли жерине адамзатка пайда алып келген чубак устазыбыздын жолун жолдогон улуу даанышман аалымдардан болсун оомин кийинки суроо о, о дүйнө кеткен ата энебизге бир туугандарыма кандай сооп жеткире алам жети миң ля келмесин тартуу менен да болобу дейт бул дагы бир ыкма анан экинчи андан да көбүрөөк пайдалуу ыкмалардын бири жакшынакай уул болуңуз эли жериңизге пайдаңыз тийсин түзүк туура жолдогу адам болуңуз ошону менен сооп жетет иншаллах кийинки суроо ассалам алейкум мен жыйырма күнгө үйдөн алыска кеттим намазымды кантип окуймун сапар намаз кылып окуймунбу же кадимкидей эле окуй береминби кадимкидей окуйсуз ал төрт рекетти эки рекет кылып сапар намаз окуш он беш күнгө чейин эле уруксат берилет ассаламу алейкум устаз биздин үч күн кырк күн төрт айга чыккан дааваттарды бидаат деп жатса салафтар жана салафтарга кандай карайсыз эми ал жамаат арасындагы козута турган суроолорду бербей турсаңыздар жакшы болот мен биринчи бөлүгүнө жооп берейин үч күн кырк күн төрт ай бул жакшы эгер тартиби менен усулу менен аткарса үй бүлөсү ачка калбасын карыздарынан кутулсун жакшынакай шартын жагдайын түзүп берип анан учуру келгенде жакшынакай барып үч күн кырк күндү жакшынакай өткөрүп жакшы нерсени үйрөнүп ошо менен элине жерине үй бүлөсүнө сонун пайда алып келип атса бул эң жакшы нерсе эң жакшы нерсе эң жакшы нерсе ассаламу алейкум екі саат жашап чарчап қалған наристеге құран окулабы дейт наристеге құран оқылбайды алар периште балагатка чейин күнә болбайды құранды муктажыраак болған жеті ата жетенеңізге энеңизге болғаны балаңызға балаңызга қылыңыз кылыңыз бейиште болсын деп ассаламу алейкум быйыл бараат кечеси қайсыл числода болады аллах разы болсын дейді бараат кечеси өтіп кетті ражаб айында болмокчу ассалам алейкум эгерде күйөөсү аялына сага үч талак десе талақ түш түшөбү талақты түш үш жол айтқан жоқ болсо дейді талақ түш түшөт үш талақ десе бір сөз менен айтып атпайбы түшүп калат үч талақ түшөт төрт мазхабта тең кудай сактасын сүмөлөк кылууга шарият кандай карайт дейт буюрбайт милдеттүү деп эсептебейт өзү нооруздун өзүндө сөз бар да нооруздун өзүндө маселе да талаш тартыш бар ошол себептен сүмөлөк маселеси эми муну бир канча дандар башкалар пайдалуу кылып жасайт шерик кошуп ийбесе эле тамак катары жесе жакшы көп калорияга бай тамак устаз зекетті қандай қылып берет толығырақ қылып айтып бере ба дейді бұл туурасында кененирээк сабақ кылабыз жақында ошо зекет туурасында ошол жерден күтіңіз екі жубай урушуп кетсе күйөөсү аялына кет деп койсо талак болды дейтталак жоқ па аял күйөө урушуп атат э ә? айталы азамат аялы ә, фатима менен урушуп атат анан ә? фатима талак сұрады мен ажырашам мага талақ бериңиз талақ беріңіз деп талақ сөз ескеріліп атса ошол азамат фатимаға анда саға талақ ажырашам ә, ә кет деп ошого жооп катары айтса талак түшүп калат анан жөн эле талак сөз эскерилбей эле бар кете берсе ниетин сурайбыз талакты ниет кылдыңбы жокпу деп дагы суроо келиптир он алты дейт адал тамак сыяктуу эле болот деп айтор бир өзүнүн арасында фатвагонщиктер да чыгып кетиптир солорго дароо жооп берип аткан ассаламу алейкум дейт шам намазын жамаат менен окуп атып экинчи рекетинде фатиха сүрөсүн купуя окуп алса сажда саф қылбай бітіріп қойсақ қайра башынан оқыш керек дейт ооба намаз қандай башталса жарияуы, жамаатта жарияменен менен керек кейін қаза намазды оқыш керек болот қайра кайтарып саламатсыздарбы мен беш мал намаз окуйм ойын десем үйдегілер қаршы болып атышат емне қылсам болады ата энеңиздин тілін таап жакшынакай көндүрүңүз жолуққа татықту екеніңізді көрсетіп таза жашаңыз құдайым берекесін берсін ассаламу алейкум мен жаңыдан намаз оқып жатат элем ошол оқып жатғанда, кейді кетсең, емі, адашасыз, намаз оқып жатқанда кейде адашып кетсем күнөө болбойбу эми көніп қалғанға чейин адашасыз анан кейін адашпаганга аракет кыласыз намаз бекем окуй беріңіз ассаламу алейкум дем салдырғанда молдолордун ставкасы бар мысалы 500 жүз сомдон алам деген молдонуку туурабы дейт эми артист деле келип жөн эле башыңызды ооруп ырдап кетип атса жүз доллардын жаңысына берип атпайсызбы анын катарында молдо дем салып берип атпайбы мен 2020 миң жыйырманчы жылы орозо тутуп ачып бердим тутуп ачып бердим қарыз болдым болдумбу дейді қарыз болдыңыз. Бізде нафил намаз тутулган уақыттан баштап тутулса кармалган убакыттан милдеттүү намазга орозого ә, айланып кетет казасын төлөшүңүз керек болып калат Қар, қармап бересіз ассалому алейкум күйеуіммен 2 жылдан бері жашабайм жашағым келбей талақ бербей атады қандай қылсам болады жоқ аракет кылыңыз күйеуіңізді сүйгенге эки жыл оңой жыл емес сүйгенге аракет қылыңыз тооба намазын оқыңыз окуңуз башка бир эркектерге көзүңүздү ал нәрселерден тыйыңыз сіздің күйеуіңізден өте тұрған жакшы адам жоқ анан тақыр болбосо көресіз ассаламу алейкум күйөөсү чочкого окшоп семіріп үйде жатасың десе эмне деш керек аял үйде екі баланы қарап үйде дейт эми бул чочко деп айтып аткан адамдын өзү чочко болот ага кыжаалат болбоңуз денеңизге жакшы карап балдарыңызды окута бериңиз ошо балдарыңыз сиз тарапты болып кийин атасына жакшы бир үлгү болып беришсин буюрса шарият бойынша екінші аялды эридан хақ укуку қандай болады дейді өзбекче суроо келиптир шарият бойынша екінші аялдың ақысы бірінші аялдың ақысы қандай болот ошондай болады мисалы қандай э, еркек адам көп аялды болғанда үш нәрсеге көңіл буруш керек болот тамак аш менен бирдей камсыздалат мунусу жаңы тигиниси эски деп бөлбейді еркек адамның байлығына жараша болады тамак ашка жакшы көңүл бурат мабиит маскан жашай тұрған үйүнө жақсы көңіл бурат анан мабийит түнкүсүн барып түнү Ол этек кир башка келип атса да барып түнөш керек кезеги келгенде ошол анан жакшы көңүл буруш керек бетинде мактай бербеш керек сен жакшысың тиги жаман деп ортосуна душмандык пайда кылып коет кийинки суроо шарият муну жооп бердик кирене кирсе фатиха сүрөсүн дейт муну дагы жооп бердик э ә? кийинки өзүбүздүн суроолорго кете берели азыр түз эфирде келген суроолорго да жооп бердик жыйырма экинчи суроо ассаламу алейкум устаз интернеттен акча табуу бизге адалбы же арамбы дейт мисалы Инстаграмдан ссылка аркылуу башка бирөөлөргө лайк жана подписка жөнөтүп акчанын өлчөмү беш сомдон элүү сомго чейин экен ар бир подпискага чоң рахмат сизге дейт марал фмден буга кененирээк жооп бергенбиз біз. устазыбыз раматылык да кенен жооп берген смотря сиз кайсыл нерсе менен тармакта ошол ссылка таштап атасыз эгерде эли жерге чуулгандуу боло турган ынтымагын ыдыратып тарата тургандай нерсеге аралашып атсаңыз жалған хабарды таратып атсаңыз адамдардың үрөйүн учура тұрған айтор туура емес негатив нәрселерді қылып атсаңыз болбойт анан диний жакшынакай насааттарды акындардын маданият жаатында жакшы жака адам баласын жетелей турган нерсени бирок аны дагы авторский право деп коет ошол укукту бузбай эметсеңиз анда ошондой кылдат шарттар менен болот анан жоқ се жок укуктар бузулуп бизде укуктар бузулуп эле бірі, бирөөнүкүн алып бурмалап скоростун мындай тез тез қылып эле туура емес қолданғандар бар андай жол менен тақтаңыз сіз сиз жыйырма сұрақ суроо алейкум дейді выдаление дааратты бузабы мен клиникада иштейм кээде кан чачырап кетет ошол кийим менен намаз окуса болобу рахмат аллах разы болсын дейт выдаление даратты бұзбайды деген алымдар бар аз алымдар бар мустафа зарко жана башка алымдар анткени бул таза нерсе деп айтат бирок этияттыктан көпчүлүк алымдар выдаленияны бузат дейт эмнеге дегенде шарият китептеринде Ө, шариятта еркек адамды аял кишинин алды артынан келгендин баардыгы бузат деп айтат этияттык үчүн бузат дегенибиз жакшыраак болот дарылансын иншалла жыйырма төртүнчү суроо ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух мен жакында буюрса она машина алайын деп атам биз жақтан машина алганда кудай кылып коюшат деги эле унаа алганда эмне шарттарды аткаруу керек дейт унаа алганда ошол ичип албай белгиленген жердеги ылдамдыктар бар ошондон ашырып ийбей өзүн өзүн өлтүргөндөй күнөө табат анан жакшынакай окуп праваны сатып албай ошол адамдардын тынчтыгына бир зыян жеткирбей залакасын тийгизбей айдасын ошол унааны сатып алгандагы шарттар ошондой анан сөзсүз кудай өткөр анан өзүңүз карызданып алсаңыз дагы акча чыгар деген сөз жок ар бир нерсе мүмкүнчүлүккө жараша эми унааны жакшынакай айдап өзүңүздүн үй бүлөңүзгө киреше таап жакшынакай көңүл буруп айдап бараткан эрежелерди сактап адамдардын жашоосун сактап кала тургандай болсоңуз ошол нерсе маңыздуураак болот анан милдеттүү түрдө кан чыгар деген сөз эмес экинчи суроом дейт молдонун аялы ааламдан өтсө имамчылыкка өтө алабы дейт сурооңузду тагыраак жөнөтүңүз ким имамчылыкка өтөт молдо өтсө аялыбы же молдонун аялы өтсө имамдыкка ким балдарыбы сурооңузду тактаңыз жыйырма бешинчи суроо ассалому алейкум он жолу окуйм фатиха нас фалакты жолудан ар бир окуганда бисмиллахи рахман рахим деп айтыш керекпи же бир эле жолу башында айтса болобу ар биринде бисмиллахир рахман рахим деп айтасыз ассалому алейкум азыр адамдардын сүрөтүн торттун үстүнө коюп жасатып атышат ошол туурабы жегенге болобу ооба сүрөтүн жеп койгон болот ошол эч кандай арам нерсе болбойт эми ошондой да бара бара ошо заман өнүгүп кете берет да лайфхактар чыга берет 26-шы сұра, ассаламу Аз алейкум, азыр құчырда бағырдық бұйымдарды расрочкаға беріп жатат қоға. Месалы, мен 10 мін сомдық телефон алсам, аны банк көткеріп берішет екен. Банк анын үстінде мін сом қошып 9 айға, же 6 айға бөліп берет. Ушыл нерсе процент емес бе, же албаған жақшырақпы. ақпы. шарт айына түк жақшы сыраз алғынға шарт жоқ, жоқ беріп қойастар ба. Негізе, әлбей обет тақсы еттіп қойот мұны. обет тақсы еттіп қойот. ошентип бөлүп сатуу да накталай алсаңыз мынча бөлүп насыяга алсаңыз мынча деп айтат бунун өзү процент эмес сүткорлук эмес качан процент болот сиз төлөй албай калган жагдайда кечиккен мөөнөттө ар бир кечиккен мөөнөттүн барабарына акча туулуп пения кошулуп турат десе ошол процент болот эми сиз нак алганга мүмкүнчүлүгүңүз жетпей атса ипотекага анда жанагындай бөлүп алыңыз бирок убакыт убагында төлөңүз анткени бизде орто азияда снгда көбүнчө рассрочкага ипотекада кечигип калса мөөнөткө пайыз кошулат да арам болуп калат ошо кечиктирбей төлөп убагында алып кетүүгө аракет кылыңыз эгер кечигип калсаңыз сүткорлук болуп калат анан эң жакшысы мындай бул нерседен алысыраак болгон такыбачылык үчүн башка нерседен алганыңыз жакшыраак анан такыр болбосо кечиктирбей төлөңүз жыйырма жетинчи суроо кээ бир тамак аштардын составында краситель кармин деген нерсени кошушат экен кармин кызыл курттан алынат дешет мисалы кээ бир йогурт конфет таттуу пирожныйларда болот ошондо ошол кармин кошулган продукциялар арам болуп калабы дейт кызыл курт ошо мурда кызыл курттан алынган азыр химиялык заттар менен бир канча өзгөртүүлөрдү кошуп туруп жасашат ал арам эмес ден соолукка зыян болушу мүмкүн бирок арам эмес эмнеге анткени истихала дейт бизде шариятта бир заттан экинчи затка өтүп кеткенде ал нерсе таза болуп калат э ә, мисалы малдын кыгы күйүп күй, гүл болуп калгандан ал ал начыз от, начыз от деп бааланбагандай эле бирок ден соолук үчүн камылга көрүп алыс болгонуңуз жакшы 28-ші сұра. Ассаламу алейкум. Менің жасым 26 дамын. 7-ші, 7 балам бар. Намаз оқимын. 5 мал кейде жетішпей қалып атам. Бағымдатқа кішүүсі егіз 3 айлықтар қарағаным кемпір шалдай. Сіз бейіштік ана екенсіз. 7 балаңызға жақшы мағына береңіз Қарыған кемпір шалға, ата жақшы жақсы қайнатағың, әйнеңізге мамиле қалыңыз. Ошалар сіздің бейішіңіз, амарет қалыңыз. Құдаймыз жыйырма тогузунчу сұрақ ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух үйлену тойларында көшеге тартуу салам салдыруу салттары бар пе Бұл салттар шариятка тура келеби же па аллахым баарыбыздан разы болсын маселе мындай мына могу ортодо үрп адат деп эсептейли мына могу суу ичип аткан нерсебиз кайнак суу бул үрп адат дейли анан оң колубуз оң колубуз шарият болсун анан мына бул үрп адат болсун үрп адат туура келген үрп адат бар шариятка анан туура эмес келген үрп адат бар туура эмес келген үрп адат мисалы илгерки учурда төө чечмей деп анан аялды белин бүктүртүп коюп мен мындай адеп менен айтайын белин бүктүртүп коюп анан кийимин көрсөткөндөй кылат бул төө чечме туура эмес оюн акыл эстүү адам мусулман эмес акыл эстүү адамга туура эмес келген көрүнүш бул анан бирөөнүн тоюна барганда бир нерселерди уурдап кетүүнү адат кылуу ошого окшогон туура эмес ырым жырымдарды шарият эч качан моюндабайт бул болбойт шарият эмес адам баланын акысына туура эмес келет анан ә, үрп адаттын ичинен шариятка келген үрп адат бар мисалы тушоо кесмей ушу сиз сурап аткан могул жерде тойдо салам салуу көшөгө тартуу булар эми шарият анча деле каршы келбейт эгерде да карманса мейли үрп адаттан чыгып кетүү кыйынчылыкты жаратат болгону ошол шарияттын чегинен ашып кетпегендей болуш керек мисалы ошол эле үйлөнүүдө көшөгө тартса мейли эми салам салдырса мейли бирок түнкүсүн жанагындай жеңелери тиги күйөө баланы тиктеп эле күтүшүп болдуңбу бүттүңбү дешип эле анан жанагысын алып чыгып баарына көрсөтүп бул түркөйлүк болот бирөөнүн кыздык белгиси болсун болбосун алардын өзүнүн иши ал ошол жакта купуя сыр болуп калыш керек ал аныкын баардыгына көрсөтүп анан жууп илип коюш бул мындай наадандык үрп адатка туура келип калат да мындай нерсени жоюш керек муну шарият моюндабайт көшөгө бирок салам салууну моюндайт бул эч кандай ширк деген китепте айтат салам салып жүгүнүү ниетке каралат ал жерде кудайга окшоп рүкү кылгандай эмес эми ушундай үрп адат болуп калыптыр урмат катары деп таасим көрсөтүп атат аны менен ширк болбойт а сажда кылса ал ширк болуп калышы мүмкүн ниетине каралбайт ал жерде жүгүнүүдө ниетке каралат и муфти деген атайын ырсаптар бар ошондо айтат шариятта туура үрп адатка өкүм байланат ошол себептен ага этибар берилет дейт туура үрп адат болсо демек үрп адаттын баардыгы туура дегенден алыспыз туурасын колдонсоңуз болот ысырапка башкага жеткирбестен отузунчу суроо ассаламу алейкум рахматулхакату менин сиңдим бар эле сиңдим бар ал эркек кыздар балдар менен иштейт өзү намаз окуучу атабыз каза болуп калган апам жалгыз багып келатат ушул сиңдим аябай жаман кыздар менен аралашып сөгүнүп апам айтпаган нерселерди айтат мен түшүндүрүп айтсам да болбойт апамды ыйлатат динди түшүнөт акырын да айттык алдап да айттык урушуп да айттык болбой койду эмне кылып тарбиялашыбыз керек мен кээде жиним келгенде апама айтам кетем деп коркута берет кете берсин десем апам кантип жүрөгүм чыдайт кетіп қалса деп ыйлайт бұл жашоға наразы бай болып төрөлбөй қалғанына. бай болып тұралбай қалғанына наразы болып осын бай болғанда балким мындан да жаман жолға түсіп көтетілі. Байлық қолдың колдун адал мээнет менен жетсе болот ал тұрған тұрған нерсе мүмкін емес болған нәрсемес. болгон нерсе сыпаттарды жоғалтып албасын егер мүмкүнчүлүк болсо сиз суроо берип аткан адам иниси болсоңуз махрам болосуздар да дааватка чыгыңыздар мастуратка ошо мастуратта тезірек таасир болот үй таалимин өткөнгө аракет қылыңыздар жакшы сөздөрдү айтып эле үйдө таалим өтүлө берсин таалимдин нуру бар пайгамбарыбызлам хадис менен дуба кылсын ошо менен ордуна түшүп кетсин иншаалла дагы түз эфирде келген суроолорго жооп берип анан кайра улантмакчыбыз кош бойлуу аял отуруп намаз окуса болобу туруп окугандан катуу кыйналып сегиз тогузунчу ай болуп калса мейли қандайсыз манат бүбү деген ысымдын мааниси қандай түшіндіріп бериңизчи қызма койдук эле дейт эми бүбү деген манат бүбү деген еме қарап көріш керек мұны мен ошо мұны бұл суроого кейінгі эфирде жауап бергенге аракет кылайын негізі жаман деле ат эмес бирок негизги түпкү маанисин карап талдап ана сізге жауап бергенге аракет кылайын азыр эсиме келбей атат окуучумун эжеке оронгондорду чечтирип киргизет мектепке эмне кылса болот кыргыздын каада салтына туура келген жакшынакай жоолукту кийинип барыңыз түшүндүрүңүз мамлекетте рұқсат берілген нәрсе мен сабағымды жақсы оқып атам сіз тура түшүнүңүз діндегі парз нерсе деп кейінгі суроо атам көп жыл қазы болған, тақыр такыр түшүмө Негізі негизи түшкө киргени жакшыбы же кирбегени жакшыбы ан үшін қыжалат болбоңуз егер түшкө кіріп сізді қыжалат кылып койсо эмне кыласыз ошол себептен ал нерсе түшкө кіргені кірбегені жақсы жаман емес, қияматта шербенде болсын, кабыр азабынан сақ болсын деп ар күнү құран оқып, садақа шығарып жакшынакай қыз болып жакшынакай бала болыңыз ошоң собу жетип турсун ассаламу алейкум курани карим сабагында ар бетін оқып ұстазға оқып окуп керек пе же оқып менен жакшы окуп калса окуй берсе болобу рута дейт шейхтин астында отуруп сиз али чоң қары болбогондон кейін ар бир бетти устазга тапшырганыңыз жакшы анткени эми кыргызстандагы тажвитти биз білеміз да өтө эле дасыккан устаздын астында окубасаңыз супсагыраак болып калат ошол себептен ұстазға барып шакирт түшүп бөк түшүп отуруп тапшырганыңыз эң жакшы болот анткени куран аллах тааланын ыйык сөзү кудай кант ичип бир нерсе эми мындай кылбайм деп кайра кылып алса эмне болот кечирим барбы дейт кечирим бар истигфар кылыш керек тообо кылыш керек үч күн орозо удама удама кармап бериш керек кейін сұра ассаламу алейкум устаз зам зам суусу менен маркумду жууганга болобу алыста болып жаныңызда замзам су, су ағып тұрбағандан кейін тирүү адамдарға іштеткеніңіздер жақшы андай буйрук келген емес, ысырап болып қалады, кадимкидей эле майрам сууну колдонуп замзам сууну тирүү адамдарга ичирип ошол дуба кылгыла россиядабыз төрт балабыз бар ақиқа қылған емеспіз қырғызстанға барғанда барына чогултуп бир қой жана эки қой союп ақиқа кылсак болобу же ар бирине кой союшубуз керекпи Ақиқа маселеси өзү ханафи мазхабта көпчүлүк алымдарда өкүм өчүп кеткен курбанчылык союу менен дейт кээ бир қылса кылса болот дейт башка мазхабтарда кылынат ал нерсе кыргызстанга барганда азыр шартыңар жок болсо кыргызстанга барганда кылып коюңуздар өтө чоңоюп кетпесин бала келечеки үчүн жакшы болот иншалла ассалому алейкум ал барсты не болғанда басат намаз оқын, баспаш үчүн не керек туура ой пікірде болуш керек жатқанда ихлас фалак токуп төшөктү таза мындай бер сыдырып дем салыш керек анан жаман жерлерге бас, баспаш керек жаман адамдар дос болбош керек анан баса албай калат кудайым бұйырса ассалому алейкум мен турмушка шыққандан бері орозо қармай албай жатам Бір жылда 1 жыл бойымда бар болады, бір жыл бала мезіп қармай албай қалып жатам ошондо ар бирине қарыз боломбу дейт ооба ар бир жылкыга қарыз болосуз ар бир қарыз карыз болосуз ошентип топ болып кетсе қармай албай қала турган болсаңыз фидия төлейсіз фидия ошончо жылдын ар күнүнө төлеп бересіз да саламатсызбы көзі ачыктарга билбестен барып кайтартма қылып алса эмне болады дейт тоба қылыш керек андан көрө туура жакшы ыймандуу молдокеге барып дем салдырышыңыз керек жыргал каарыкеге маулян устазыбызга надыр ұстазға э ә? эми билбегендики да құдайым кешірсін барбаңыз екінші сооптор күйіп кетеді ассалому алейкум мен былтыр ораза қармап, алты күн қарыз болып калгам андан кейін бойымда болып қалған. төрөгөнүмө бир ай болду келе жаткан орозону кармасам болобу карыз болгон күнүмдү дагы дейт ошол орозо келгенге чейин карыз болгон күнүңүздү тутуп орозону кадимкидей кармап кетиңиз эгер сизге ден соолугуңузга же балага зыяны тийбесе анан орозо кармап сүтүңүз азайып бала кыйналып кала турган болсо оозуңузду ачып туруңуз кийин фидясын төлөп бересиз эгер такыр кармай албай турган болуп калсаңыз ассаламу алейкум рахматуллах баракатух дейт азыркы кээ бир Жай намаздарды, аты жай жайнамаздарды белекке берсе болуы дейт эми аны эстелик болсын болсун бирок атты жазызған, жазып қойса намаз оқып атканда пикирин бузуп коюш ықтималы бар макрух болып қалады белек қатар илип койсо мейлі, бірақ жазбай қойғаны дағы да жақшырақ. 31. биринчи суроо күйөөм үй бүлөм менен мамиле қылбайсың, бір туғандарым менен сүйлөшпөйсүң дейді, мен де қарсы эмесмин суроо күйөөм же мен жауап жооп бе себеби біз тынч жашашыбызга тосқол болып, мені ажыраштырганга аракет қылышты. Екі балам бар апамды ойлып кыжаалат болғаным жооп берсеңіздер жақшы болмок дейді. Күйеңіз жөндөн жөн тыйбай айтқан экен да демек Ажыраштыр алабыз деген ошол да себептен күйөөңүз тыйып атат андайда күйеңіздің ақсы бар ханафи масқапта шариат бойынша күйе қаршы чыкса дагы аял киши аптасына бір ирет ата энесине жолукканга бар ата энесинен башка жакынкы же алыскы туугандарына бир жылда бір чогулат анан катуу сагынып кетсе жана бир жумада ата энеси чогулган жерде барып жолукса мейли бирок ошондой жолукса болот экен деп бирок ажыраштырып алабыз деп үй бүлөнү буза турган болсо ал учурда күйөөнүн тыюуга укугу бар эми апаңыз менен мамилени үзбөңүз атаңызга күйөөңүзгө түшүндүрүп айтыңыз апа деген табылбайт экен эми ажыраштырбайт мен жакшы эметейин деп күйөөңүздү ыраазы кылып барып жакшы сөзүңүздү айтып мамилеңизди үзбөңүз апа да керек күйөө да керек отуз экинчи суроо мен 13 жаштамын мен ұйып жатқан имамдан кичине илимдүүмүн Аға уйсам болобу же болбойбу дейт Қарап көрес, егерде имам илими түзігірек, сіздікін әңілдей ылдый да түзігірек намаз бұзылбай тұрғанда окуп атса өй бересіз. намаз бұзылат тұрғанда окуп қойу атса анда жоғанда анда өзүнчө окуйсуз дарат даарат бузулабы бузулбайт күн күнөөкөр болосуз менин апам мурун боюнан билбей алдырып салыптыр тозокко түшпөйбү иншаллах түшпөйт сиздей уулу бар экен го кыжаалат болбоңуз болгону тооба кылсын өкүнсүн мындай кадамга экинчи барбасын отуз үчүнчү суроо мен хиджаб кийгим келет аллахтын ыраазычылыгы үчүн ыраазычылыгын эмес ыраазычылыгы үчүн бирок ата энем макул эмес эмне кылсам болот алардын ою боюнча хиджаб кийүү үчүн сөзсүз алгач идеалдуу болуш керек дейт арабча куран окуп музыка укпай балдар менен сүйлөшпөй жана башка намазды убагында окуп жана башка дейт ошого обязательно ушунун баарын кылмай сайын мен хиджаб кие албаймынбы мен аллахтын ыраазычылыгы үчүн кийейин деп атамын это парз дейт мен мода деп максатта кийбей эле турам я хочу закрыть себя от чужих глаз дейт ата энем каршы болбошу үчүн эмне кылсам болот сиз мындай кылыңыз ата энеңиздин деле айтып атканы туура анткени жоолук бул оюнчук емес та кудайымдын парзы намаз оюнчук эмес туурабы намазды ойноп эле даарат жок окуп ойын койсо атайылап болот деп динден чыгып кетиши мүмкүн ошол себептен бул кудайымдын парызын өзгөчө биздин кырдаалда жоолукка башкага асылып атканда сөз тийгизбей жакшынакай татыктуу кийишиңиз милдет болот анан ә, ооба намазды окуңуз анан жигиттер менен сүйлөшпөңүз таза тута бериңиз кудайым ыймандуу жигитти берет өзү анан музыка укпаганга аракет кылыңыз эми периште болуп анан жолук кий деген философия ой жок анткени адам кантсе да күнөөкөр болот колдон келишинче күнөөдөн сактаныш керек болот анан жоолукту кийиш керек болот жолук ошондон сактанууга өбөлгө түзөт ата энеңизге туура түшүндүрүңүз мен татыктуумун деп өзүңүздү көрсөтүңүз анан жакшынакай бел байлап ошондой жакшынакай шарттары менен кийиңиз кудайым жардам берсин сизге отуз төртүнчү суроо саламатсызбы каталарым болсо кечирип коюң мен эки балам күйөөм бар ата энемди көргөнү бир айда бір барам алты жылдан бері кыйналып барып келем Күйем қымбат машинасы бар ақшадан кыйналбайт Негізі біз үч эле қызбыз, атам апамда атам жапам орыса, сені, сени ата апамды көргені келбеді ғой менің апам деңсе. сен деле барбайлы эле дейді. дейт деле деле ошентет атам инвалист инвалидность бар апам бир өзү тиричилик кылат эмне кылайын дейт сиз баягы орус тилинде сүйлөп көнүп калган окшойсуз сиздики кечиримдүү эми кыргызча туура жазганга аракет кылыңыз балдарыңызга так үйрөтүшүңүз керек болот да сиз мындай кылыңыз ата эне керек болот шариятта чыккан кыз чийден сырткары дегендин мааниси ошол кайтып келип албасын деген сөз бирок шариятта ушундай болот ата эне эркек бала үйлөнүп чыгып кетсе да ата энени камсыздап туруш милдет болот го кабар алып қыз кишиге да ошондой күйөөгө кеткен болса дагы башка туугандары жоқ қыз киши қалып қалса, ата энеси муктаж болсо кыз киши келин да баққанға милдетті болуп эсептелет күйөөңүз туура түшүнүп жардан бериш керек анан сеники келбеді, ке меники келбеді ке деген менен жаша өтпейді. түшүнүш менен қараш керек эгер сізде чындап жакшы көрсе, өтө тез тез барбастан арасында барып күйөөңүз менен тил табышып арасында барып ошол жардам берип жакшы сөзүңүздү айтып ата энеңиз тирүү кезинде батасын алып жакшы мамиле кылып калыңыз күйөөңүз менен жакшылап акылдашып сүйлөшүңүз жолун табыңыз мисалы кээ бир нерселерге жолун табасыз го ошентип күйөөңүзгө жолун табыңыз иншалла шарияттын чегинен ашып кетпеңиз отуз бешинчи суроо ассаламу алейкум устаз суроо азыр өнүккөн заманда кыбыла кайсы тарапта экенин оңой эле так даана тапса болот сумда соода борборундагы намазканада намазга сап алганда бөлмөнүн дубалына жанаша тағырағы параллель тұрып сап алышат европа турция тарапты қарап қалышады. Қыбылаға түздені үшін белгілі градуста батыштан түштікті қарай бұрылыш керек Бұл авал намасқан ашылғандан бері ушундай эч көңіл көңүл Біз Біз айтсақта көңіл бұрылбады. сіз толығырақ түшіндіріп түшүндүрүп жарыя кылып бұл сураныч аллах разы болсын дейді. Қыбылаға қарау мәселесі мындай кимде ким кабада меккеде болса, анда ошол масидал харамда кыбыланын дал өзүнө тике караш керек болот же мындай же мындай караса болбой калат ихтияр китебинде келет кимде ким кыбыладан б алыс болуп дал кыбылага караш кыйыныраак болуп калат да ошол қыбыла тарапка караса жетиштүү дейт эми намазы ката кабыл болбой калды дебейбиз бирок заман өнүктү өнүккөн замандын ә, мүмкүнчүлүктөрүнөн пайдаланып мына насаат медиада ошо компас чыгарылган ұшы эң так компастардын бири ошону колдонуп бурулуп намаз окуй берсин жамааттын ынтымагы бөлүнбөсүн анан азын оолак нерсе үчүн ырылдашып ынтымак кетип калса туура эмес көрүнүш болуп калат отуз алтынчы суроо ассаламу алейкум кандайсыз ден соолугуңуз жакшыбы каза болуп кеткен атам менен ә, түшүмдө намаз окудук кандай болот жороп бере аласызбы дейт намаз жакшы нерсе демек атаңыз кабырында жакшы экен абалы жакшы экен намаз тынчтыктын белгиси болот анан экинчиден атаңыз менен окуп аткандыгыңыз намазга бекем болуңуз атаңыз тирүү кезде экөөңүздөр бирге жакшы иш кылган экенсиздер ошол токтоп калыптыр ошону дароо улантыңыз отуз жетинчи суроо ассаламу алейкум устаз кандайсыз мен москва шаарында иштейм бул жерде адал сертификаты бар продукциялар жана адал сертификаты жок товарлар да чыгат ушул жерде иштесем болобу башка жұмышқа өтөйін десем көзүм қибайт, себеби бұл жерде көпчүлүк намаз айт. азыр кичине кичине баштап қалышты, ушул жерде іштеп динимди башкаларга үйретөйін дедім эле Бұл жердегілер кичине динден алыстаған. кеңеш айтыңыз ұстас аллах ыраазы болсун сізден. эми ошол халал емес продукцияларды мусулман мусулмандар келсе эскертип туруңуздар мусулман эместерге мейли аларга милдет эмес экен анан ошондой динге келишине себепкер болуп атсаңыз анда ошол жерде қалыңыз, ошол жерде қалып, жакшынакай эскертүүлөрдү жүргүзүп намазкан кылып анан жумушуңузду алмаштырсаңыз эң жакшы отуз сегизинчи суроо ассаламу алейкум биринчи суроо устаз бир жашка чыга элегимде ата энем ажырашып кетиптир мени тайятам багып өзүнүн кичүү кызы кылып өз фамилиясына өткөзүп алган менин сурайын дегеним мен кийин каза болгондо кайсы атамдын аты аталып куран окулушу шарт эки атаң өзүңүздүн атаңыз аталынат өзүңүздүн атаңыз анан чоң атаңызга да атап куран окула берет иншалла экинчи суроо аял киши мүрзөгө барып маркумга куран окуса болобу жалгыз барбасын ошол эркектердин жакын махрам жакын туугандарнын коштоосу менен барып адепти бузбай куран окуп дароо кайтсын анан үчүнчү суроо мүрзөгө гүл айдаса болобу эгер болсо кандай гүлдөрдү айдаш керек жана кайсы жагына айдоо туура болот үстүнө же тегерегине айдалыш керек үстүнө болбойт анткени айдайм деп басып өлүккө урматсыздык болуп калат пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тыйған шариятта өлүктүн үстүнө башкасына басылбайды, түшіп кетүү башка коркунучу бар гүл же ушундай өсүмдүктөр болсун көпкө гүл соолуп калышы мүмкүн башка болушу мүмкүн мындай терек сыяктуу нерселерди айтор көп сооп жеткире турган тасбих айта турган нерселерди эксин ошондон алысыраак жерде төртүнчү суроо биз балабызга жентек той берген эмеспиз негизи эле балабыз төрөлгөндө эч кандай бата алган жокпуз азыр балабыз төрт беш төрт жарым беш жаштарда дейт быйыл сүннөткө отургузалы деп атабыз сүннөткө отургузуп алып бала төрөлгөндөн берки баардык жөрөлгөлөрүн бир кылып өткөзүп койсок болобу же кеч болуп калдыбы жоқ. Өлімден башкасынын бар ерте. өлүм ғана кеч кылып коюшу мүмкүн кудайым ұзақ өмір берсін кеш болбайды баардыгын ошол бир кой менен жанагындай сүннөткө отургузуп бир той менен өткөрүп койсоңуздар жакшы ашыкча ысырапкерчиликке жол бербеңиздер ал ысырапкерчиликтен акчаны үнөмдөп туруп баланын эртеңки билимине илимине ыйманына жумшаңыздар иншаллах отуз тогузунчу сураа ассаламу алейкум рахматуллах баракатух устаз геморрой боюнча суроо бергенде ар бир намазга даарат алыш керегин айттыңыз эле сиз анткени үзүрлүү адам екенсіз да токтобой қанап турса үзір ээси болосуз бір намазға бір дарат аласыз дегенбиз э ә? демек сіз үзүр екен экенсиз құдайым шыпаа берсін. эми менде сұрау дейді. мисалы базарға 12.00-ға шыға тұрған чыга үйден пешімге пешимге намазына пешим намазына ниет қылып алып шықса болуы болады. Бізде ханафи мазхабта фатва имам абу ханифа менен имам мухаммад мухаммад беріледі ошол үзүрлүү адамдардын даараты качан бузулат убакыттын чыгуусу менен бузулат кирүүсү менен эмес сизге пешим кирип атпайбы аны менен даарат бузулбайт башка эле даараттын эмеси бузуп койбосо башка себептен үзүр келипчи жел чыгып кетип же кан чыгып кетип а тиги үзүр себептен алынган даарат жарайт анткени эки имамда убакыттын чыгуусу менен имам зуфар убакыттын кирүүсү менен имам абюсуфда чыгуусу менен да кирүүсү менен аларга фатва берилбейт фатва имам абу ханифа жана имам мухаммадка берилет убакыт чыкса анан дааратыңыз бузулат экинчи суроо алыскы сапарга чыкканда кандай кылса болот анткени ар бир намазда даарат алып окуй ала албайсың такси менен чыкканда адамдарды күттүрө ала албайсың ошондой убакта бир даарат менен окуп кете берсе болобу дейт жок сизде өзү даарат жок үзүрлүү даарат бар да токтоп түшүндүрүп жок дегенде парзын окуганга аракет кылыңыз кыркынчы суроо ассаламу алейкум мен күйөө балалуу болдум келиндүү болдум кайн эне тартибин айтып бересизби динде жашашын каалаймын артык кылам деп тыртык кылып коембу деп чоочулайм рахмат сиз аябай жакшы кайын эн экенсиз да могул суроону узатып аткан адам аллахым ыраазы болсун ушинтип суроо узатып атканыңызга негизи мындай күйөө балалуу болып анан келиндүү да болдум деп атпайсызбы күйөө балалуу болуп кызыңызды берсеңиз күйөө балаңызды күйөө бала дебей мына бизде мына түштүк жергесинде бул эч кандай бөлүнүү эмес мен өзүм көлдөнмүн бирок түштүк жергесине аябай ыраазымын күйөө баланы пайгамбар сыйлаган деп аябай маани берет а бизде көлдө башка жакта күйөө баланы жаң кийим менен келсе дагы ошентип самоорго башк оттун башына коюп коюп анан ошону гүл кылып кыйнап коюшат да эми эми бул баягы ар бир жердин жакшы дагы жаман дагы каада салты болот экен эч бир жерге тийишүү эмес болгону күйөө баланы сыйлаган жакшы анткени күйөө баланы пайгамбар сыйлаптыр деп аябай жакшы маани берилет акыйкатта ошондой күйөө балаңызды ә, сыйлаңыз бул биринчи нерсе экинчиси алардын жашоосуна көп киришпеңиз жашоосуна майда нерсесине кирише берсеңиз кызыңыз кудай сактасын жашоосу болбой калышы мүмкүн экинчиден кыз киши идиш аяк кагышпай койбойт капа болот башка болот назик болот сизге даттанып чыкканда күйөө бала тарап болуп туруңуз жүрөгүңүз сыгылат кысылат бирок алардын жашоосунун уланып кетүүсү үчүн күйөө балаңыз тарап болуп калыс сөзүңүздү айтып эле жакшы насаатыңызды айтып туруңуз ашыкча көп ийлигише бербеңиз ошон менен жашоосу таттуу кетет эми келиндүү болдум келинге кантип дейт келин дебестен кызым деп көрүп алыңыз ошондо анча мынча кемчиликтерине көз жумуп кое аласыз кыз катары кабыл алыңыз кемчиликтүү инсан болот келин кайнененин камырынан дейт өзүңүз жакшы үйрөтүп жолго салып алыңыз өтө астына кызматчы да болуп кетпеңиз өтө эле мындай мындай каар жааган кабагынан кар жааган кайнене болуп кетпеңиз орто арасында бир аз катуу болуңуз жумшак болуңуз анан кызыңыздай кабыл алыңыз кызыңызга кандай мамиле каалайсыз ошондой кылыңыз түз эфирде келген суроолорго да жооп берип коелу акырында арасында инстаграмдан детский кийимдерди құрақтан ә, сумкаларды тігіп сатып жана тиккенди үйрөнүп иштеш адалбы дейт эгерде алдабасаңыз эле ошол көрсөткөндөй рекламада баяндалғандай болсо зияны жоқ, арам емес. салам алейкум мен бир кыз менен сүйлөшөм ал оронот ошол кыз менен сүйлөшкөнүм туурабы максатым үйлөнүү дейт үчтөн ашык сүйлөшүшпөш керек эми этият болгонуңуз жакшы да кызыгы кетип калбасын ошон үчүн көңүлүңүзгө жактыбы ата энеңизди жөнөтүңүз жуучулукка ата энеңиз жакшы жерде экен тарбиясы жакшы экен ата энеси да өзү дагы де, десе чай куйгандан эле билип коет да анда эртерээк үйлөнүңүз каза болгон адамды куптанда койсо болобу дейт болот болот ыйык рамадан айы боюнча айтып бериңизчи кайсы күндөн башталат рахмат аллах ыраазы болсун дейт апрельдин он үчү он төртүбү бул алдыда билинет бирок ошо апрелдин онунан ары жагынан башталат да кудайым буюрса кийинки суроо ошо он үчү же он төртү үй жаныбарларын багууга болбойт деп айтышат ошол жөнүндө маалымат бере кетиңизчи үй жаныбарлары дегенде кайсынысын максат кылып атасыз эгерде мышык болсо болот мисалы детская психология деп коет жаш балдардын психология илиминде бул динибизден алынган негизги ұлаға. балдарды жоопкерчиликке үйрөтүү үчүн таш бака же болбосо мышык ушуга окшогон куш ушуларды алып жакшынакай же балык ушуларды шарт түзүп берип бактырса балага ошол нерсени багып тазалык анан жоопкерчиликке үйрөнөт анан эгерде ндан башка жанагындай кескелдирик ушуга окшогон нерселер болсо ал үйгө зыян тийип калышы мүмкүн андай нерседен оолак болушуңуз керек ассаламу алейкум устаз жаңы төрөлгөн баланы эмизип атсаң ороза кармасам болобу кармабаса карыз болобу дейт айттыкко сизге же балага зыян келип калбаса кармасаңыз болот сүтүңүз азайып кетпесе сиз өзүңүз кыйналып калбасаңыз болот эгерде кыйналып калсаңыз казасын тутуп бересиз кийин экинчи суроом эгерде атыңды азанды чакырбай койсо чакырыш керек жыйырма беш жаш дейт чакыртып қойсаңыз жақсы зыяны тийлбейт кийинки суроо алейкум менің баламдын атын аль фирдаус деп баламдын атын ал фирдаус деп коюлабы же фирдаус деп коюлабы жауап беріп қойсаңыз ұстаз аллахым разы болсын дейді араб тілінде ал деген эми біздің тілдерде қойылбай ла калат фирдаус десеңіз мейли анан ең жақсысы ошол жақсы аттарды қойғаныңыз жақсы абдулла абдурахман деген сияқты мухаммад деген сияқты қол көтөргөн еркек менен жашабай койсо болобу дейт кол көтөртпөй тургандай кылып аракет кылыңыз көп айтышпаңыз жакшы сөздөрдү айтыңыз кол көтөрөйүн дегенде эле бир аз качып кетиңиз ошентип кол көтөртпөңүз көп айтышпаңыз жакшы мамиле кыла бериңиз мына жогору жакта көп сөздөрдү айттыңыз айттык го өзүңүздү оңоңуз күйөөңүз а оңолуп калат иншалла дуба кылабыз кол көтөрбөй калсын гүл көтөрүп берип калсын сизге ылайым ассалому алейкум ұстаз құран китептерди негизи ислам дінімізге байланышты кітептерді сатып алууда эмнесине қараш керек себеби башкалар бурмалап жазып салышса туура емес жолға түшүп калабыз ең эң туура эң туура нерсени козгоп атасыз сиз бул боюнча көңүл бурсаңыз ушул ә, биз инсtагрamдан берип атабыз азыр да сабак мурда facebookтан берчүбүз ютубка чыккан китепи окуу методикасы деп эң биринчи сабагымды ошондон баштагам чубак устаздын жети методикасын анан өзүмдүн беш методикамды кошуп чыгаргам абдан пайдалуу сабак ошол жерге кайтыңыз ошол жерде айтканбыз муфтияттын мөөрүнө көңүл буруш керек деп маатуруди акыйдасында анан ошо төрт масхабтын бирине туура келген китеп болуш керек болбосо чындап эле кыйын ким которуп атат кандай мааниде которуп атат бузулуп кетишиңиз толук ыктымал каза намаздарды куфтанга чейин окуш керекпи же андан кийинби дейт канча эрте де окусаңыз ошончо жакшы үч убакыттан башка убакытта эле окуй бересиз чыгып аткан учурда так төбөдө батып аткан учурдан бөлөк куфтан куфтандан кийин деп айтылынбайт болгону куфтандан кийин уктап калышыңыз мүмкүн ошого чейин окуп коюңуз деген сөз убактыңыз болсо эркек балага коюлуучу ысымдарды айтыңызчы маанилүү өзгөчө дейт демек бойыңызда бар екен аман есен көз жарып алыңыз мухаммад ахмад махмуд абдулла Абдуррахман, Абдуллатиф. ушулардын бирин тандап коюңуз современный дагы диний дагы ат заманбап десеңиз даниэль деп коюңуз чубак устаз ушинтип тамашалайт эле даниэл пайгамбардын аты мурдагы пайгамбарлардын жолдошу жообун бергенден бери 3 ай өттү бирок айызы келе элек себеби 5 айлык эмизген баласы бар кийин черек келет екен, нике қидырсақ болобу же айызын күтүшүбүз керек бі? айыз келе турган болсо айызын күтөсүздөр үч айыз бүткөндөн кийин анан башка бирөө үйлөнөйүн деген го э шашпай туруңуз балким күйөөсү кайтарып калар ассаламу алейкум устаз фидия деген кандай төлөнөт фидия деген ошол карыз аял киши өзгөчө балалуу болуп башка қар, болуп кармай албай калып атпайбы ошол бир күндө бир мискиндин тамак ашы деген сөз бир мискин күнүнө канча тамактанат орто эсеп менен ошонун акчасын өлчөп чыгарылат кыргызстанда муфтияттан өлчөп койгон ошо муфтияттын сайтына кайтыңыз мен намаз окуп жатсам оюма ар нерсе келе берет адашып кете берем эмне болот дейт намаздан сырткары башыңызга келип аткан кулагыңыз менен көзүңүз менен угуп аткан маалыматтарды фильтрлеп туруп таза киргизиңиз бияка тазалап киргизиңиз анан ошақ айымдан алыс болыңыз ички жан дүйнөлөрүңүз тазаңыз намазга окуганга чейин беш он мүнөт тик көзүңүздү жумуп пикириңизди топтоп таспи айтып анан келсеңиз кудайым буюрса жакшы болот ар дайым даарат менен жүрүңүз пикириңиз чачырабайт ошондо дагы суроо экен устаз курани каримде бир катмы окуп жеткизе элек эжелерге катмы куран парасын бөлүп берсе өздөрү окуйбуз деп аракет кылышат бул кандай сунушпу же сурообу суроо толук болбой калыптыр ассаламу алейкум динде экономический талақ деген ба екінші аял дагы аллахтын аманатыбы баға албайм деп экономический талак берип қойды болобу дейді. Өзі баға албаған адам екінші аялга ашығып не кылат өзі бірінші аялдын етегін қармап эле жүре берсін ал чоң жауапкершілік экономический талак деген жоқ ал ахсанут талак талақ сүнна деп коет ошол ең жок дегенде бір талак беріп ажырашады деген ошол ошоны ошону алып алыптыр да устаз мурда өпкөсү ооруп кармаганга болбогон орозону э эми былтыртан бери текшерилип орозо тутуп атабыз мурдагылар карыз болобу карыз болот каффарат эмес күнүнө күн төлөп бересиз жолдошум сыртка чыгуудан адамдарга кошулуудан тууган урук ага катышуудан тыйып жатат мен барсам барасың дейт эмне кылса болот элге аралашпай қалдым дейді. карап көрөсүз күйөөгө итаат кылуу биринчи орунда турат бирок биротоло баардык нерседен тыйып салбасын жакшынакай пайдалуу жыйындар болсо шарияттын чеги атталып кетпей турган күйөөңүзгө түшүндүрүп чогуу барыңыз бирок аял кишиникин чоң милдети үйдө бала чаканы тарбиялоо болот Табиатқа жақшы жерлерге барыңыз пайдасыз отырыштар болса барып керегі жоқ. Туған урук ата энеге жана айттык ата жумасына жылына бир деп күйеуіңіз менен жақсы мамиледе болуңуз кайнатам баардык ішіме кіріше береді дааратканада отырғызбайды көп отырдың деп күйөөм көптен бері москвада не кылсам болады дейді қайнатаңыз Қайныненіз өліп қалған ба же жалғыз қалған ба жалғыз қалса ошентип кийлигише берет жакшы кайнэне таап бериңиздер иншалла ошону менен романтик болуп сизге убактысы жетпей калат кудайым буюрса ассаламу алейкум устаз аюунун ә, өтү кошулган дарын ичсе болобу билбей жарымын ичип алыптырмын билбегендикине истигфар кылыңыз кудайым кечирсин аюунун эти арам жасат болот демек ошол жанагындай майы өтү дагы ошол эти арам болгон себептен арам болуп эсептелет адал даары калбай калса айла жок иштетилет болбосо жок болбосо жок кийинки кырк биринчи суроо менин таанышымдын атасы аны жаштайынан таштап кеткен ал азыр аны таап анын кызматын кылуусу милдеттүүбү ага келип кабарды алган эмес ооба милдеттүү болот ата эне ошо жарық дүйнгө алып келген үшін бір ата деп аталады анан бағып тарбиялаган адам дағы бір ата эне деп аталады эми жарык дүйнөгө алып келүүгө себепкер болгон үчүн тарбия бербесе да туура эмес кылды ал өзү жооп берет бирок сиз ата энеңизге мээрим алыңыз убагында кандай болуп таштап кетти ал сизге белгисиз балким ошол окуяны көзүңүз менен күбө болгондо сиз ата энеңизди кечирмексиз демек жакшы мамиле кылыңыз эми адашкандын айыбы жок кайтып үйүрүн тапкан соң дейт да сиз мээрим берип жаңы жашоо бериңиз сиздин мээримиңизге муктаж ата энеңиз эгерде кыз бала болсо же уул бала болсо кандай болот кийин бул үчүн акыретте жооп берип калбайбы эми акыретте жооп бербей эле койсун кудайым күнөөсүн кечирсин оңой эмес ал оор күнөө бирок сиз баласы же кыз катары мээрим төгүңүз эми ата энеңизге аллах ыраазы болсун көп жылдан бери белим ооруп башым ооруп кыйналып жүрөм намаз окуйм хиджабым бар жакында даарыланайын дегем бирок кош бойлуу болуп калдым эмне кылсам болот эки уул эки кызым бар азыр даарылана албайсыз Балаға зыян деп жатышат врачтар жооп берип коюңузчу боюңуздагыны алдырдап атабы карап көрөсүз бир эмес бир канча жерге барып тапшырыңыз мусулман идишин жакшы билген эки врач тастыктап ушул бала төрт айга чейин алдырыш керек болот да жан бүткөнгө чейин алдырбасаңыз ден соолугуңузга олуттуу зыян жетет дей турган болсо анда айла жок көрөсүз бирок тактаңыз биринчи кырк экинчи суроо ассаламу алейкум пайгамбарыбыз мухаммед саллаллаху алейхи вассалам түшкө кирсе свс деп жазып койдуңузго чубак устаз бизди урушат эле ушундай кыяматка чейин мээрим төгүп үммөтүм деп көз жашын төгүп акыретте дагы баардык пайгамбарлар сөйрөсүндө отурганда уммати уммати деп кыл көпүрөсүндө бир уммати деп махшарда бир уммати деп бейишке акыркы үммөтү киргенге чейин уммати деп бутунда так тике турган улуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кантип ушу зеригип свсы деп жазабыз же сав же асы деп жазып коебуз урмат ушундай болуш керек толук кылып жазыш керек алейхиссалам деп жок дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам түшкө кірсе де да, тозок арам дегени чынбы ошондой хадис барбы ба аллахым разы болсун бул хадис жалған хадис болушу ыктымалы бар пайғамбарыбыз кирген чоң бақыт бирок түшүнө кирип койгон адам эле тозок оту арам дегенден алыспыз ислам аалымдары андай дебейт эми ошол түш көрүү маданиятында да, ушундай эреже дейді. көргөн түш эң түштөрдүн башында пайгамбар аллам турат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жана олязаттар түшкө жакшы түш кирсе бул сүйүнтүш керек жакшы ибадат кылууга дагы да бекем болууга өбөлгө түзүп сүйүнтүш керек бирок алдап койбош керек мен бейиштик экенмин деп каалаганын кылып алданып калса ал болбойт анда кырк үчүнчү суроо ассаламу алейкум устаз алла сізден разы болсын біз уккан хадистерге амал қылық, амал қыла албай қалсақ акыретте жооп беребизби дейді. мүмкүнчүлүк болуп туруп зеригип кол шилтеп амал кылбай калса жооп берет ошон үчүн улуу имамдардын бири айткан хадис уккан адамдар зекетин бергиле деген кандай дегенде ар бир хадиске бир жолу амал кылып койгула дейт мына жашап аткан күнүбүздө уккан сөзүбүзгө жок дегенде бирөөнө амал кылып койсо кудайым өзү мээрим менен кечирет иншалла кырк төртүнчү суроо жаңы төрөлгөн наристенин кыркын төрөлгөн күндөн баштап эсептелинеби дейт ооба төрөлгөн күндөн баштап эсептелинет эртең ровно кырк күн болот экен бирок чоң энем ишемби күнү болбойт дейт ушундай ырым жырымдарга ишенсе болобу эми каарыган киши менен талашып тартышпай эле макул деп макул болуп кое бериңиз негизи кырк күн ошо төрөлгөндөн баштап эсептелет эми ошо каарыган адамдын көңүлү иренжип капа болуп калбасын кырк бешинчи суроо асалам алейкум устаз биринчи суроом биздин айыл жүз Жүзелі сомдан ақша топ-топ, норыз өткөзіп жатат ар жыл ушинтип өткөзөт Норыздың ашыны жесе болобу норыздың ашында мушкеле жоқ, көйгөй жок бирок нооруздун өзүн тозу тозбоо деген маселе бар да анткени тамакта жоқ та. айыл өкмөт норызға деп атайын футбол үшін, волейбол үшін ақша бөліп бериптир болып жатқан жерде футбол волейбол болот болобу дейді эми чубак устазыбыз бактылуулук формуласы китебинде кенен кылып жазган ошого кайтсаңыз ошол жерден кенен жооп аласыз такыба ыйманына күйгөн адам үчүн мусулмандарга чоң эки майрамы бар анан кичи майрам жума күнү бар ошолорду майрамдаган негизи жакшыраак анан майрам экен деп ысырапкерчиликке жол берилгени жакшы эмес кырк алтынчы суроо экен ассалому алейкум биринчи суроом дейт даарат дааратың бар бирок душка кирип баланы жуунтуп өзүң дагы бир чайкана чыккан дарат қайралыш керек болобу же даарат бузулбайбы даарат бузулбайт аны менен нажисаат жугуп калбаса эле нажисаат дааратты бузбайт намаздан тыят да экинчи суроом дейт боюмда бар нафил орозо кармай албай калдым келаткан орозону да кармай албай қала окшоймун орозонун милдетин кантип өтөйм же төрөгөндөн кейін карыз кылып кармаймынбы ооба төрөгөндөн кийин карыз кылып үчүнчү суроом жолдошума айтпай мисалы бетке кирем же кол кирем же болбосо жолдон өтүп баратып балдарга байпак алып алсам күнөөлүү болбоймбу дейт эгер кыйналып жашасаңыздар акчаны санап ошол күнүмдүк тамак ашка деп иштетип атсаңыздар күнөөкөр болуп калышыңыз мүмкүн анан бардар жашоо болуп орто жашоо болуп өзүңүздү кароо үчүн алсаңыз күнөөкөр болбойсуз балаңыз үчүн өзүңүз үчүн алып атпайсызбы бай. өзүңүздү жакшы караганыңыз ал күйөөңүз үчүн эле пайда болуп эсептелет кырк жетинчи суроо ассаламу алейкум менин выдалением көп келет даратты бұзау же жокпу ушуга ала албай келем устаз аллах сизден разы болсун аябай көп келип эле кыйналып калсаңыз анда бир дарат аласыз үзүрлүү даарат деп бул этияттык үчүн даратты бузат деп айтканыбыз жакшы анан кээ бир аалымдар бузбайт дейт такыр эле токтобой келип кыйналып калып атсаңыз бир даарат менен үзүрлүү аласыз кырк сегизинчи суроо жин семечкасын жесе болобу жин аты болгондуктан жесе болбойт деген имиштер бар дейт эми имиш имиш менен кете берет жин семечкасын жегендер жинди болуп кеткен жокко жакшы ат ойлоп табыш керек эми карап көрөсүз да кырк тогузунчу суроо ассаламу алейкум мурманск россиянын түндүк батыш тарабы дейт бул жерде иштеп жүргөнүмө болжол менен эки жарым жыл болуп калды жумушум офисте дейт бутум үшүй берет ооба да суук жер бейшемби күнү жумага даярданганда же башка себеп менен жатаар алдында жуунсам түнү менен бутум ысыбай чыгат маасы кирсем бұтым заматта тердеп чечсем ысыбай же үшүп андан да заара тамчы чыгып турат ошондуктан эртең менен багымдатты гана жууйм башка жуубайм чубак ажы деген үчүн ар бир намазда даарат алам байпа үстүнө мас тартып коем бирок бул жерде бар жумушта болгон үчүн намаздын убактысын кирери менен окуп алышат жамааттан калбайын деп мен да намаз убактысы кирбестен бир аз эрте даарат алам суроо Бұл учурда даратқан ниет кылуу өкүмү сүннөт бойдон калабы же өзгөрөбү дейт сүннөт бойдон эле калат ниет бизде экинчи суроом ар намазға дарат алғанда намаз убактысын кирүүсүн күтүшүм парзбы важыппы же намаз убактысы кірбестен бир аз эрте алсам жарайбы жана айттық го намаз убактысынан эрте ала бересиз намаздың убактысынын кіргені үзірлі адам даратын бұзбайды, убактынын шыққаны бұзады. фатфа ушуга берилет алдын ала алып кое бересиз үчүнчү бұл дааратым кийинки намаз убактысы киргенге чейин же нафил оқсам жарактуу болобу ооба парз окулуп аткандан кийин аны менен кошумча салават дейді ыктыяр китепте убакыттагы парзды оқып қазаларды да оқып ала бересиз ошол эле даарат менен үзүрлүү бир даарат менен нафилди да окуй бересиз качан экинчи намаздын убагы киргенге чейин рахмат дейт түз эфирдеги суроолорду да окуп коелу ассаламу алейкум устаз сөгүнгөндөн кантип кутулууга болот тыйылууга болот дейт сөгүнгөн жаман тил ушунчалык жаман сасык пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат дйт бир сөздү сүйлөйт ага маани бербейт ошол себептен тозоктун түпкүргүнө түшүп калышы толук ыктымал дейт сөгүнөйүн деп баратканда эле тишиңиз менен тилиңизди тыйып коюңуз мына адамдын могу анатомия түзүлүшүн карасаңыз Ошо тилсиз жоо болуп кала турган могул тил тил сүйлөп койбосун деп 32 эки тиш менен анынүстүндө эки эрин менен каптап коюп атат да мына бул жерде абу бакр радиаллаху таала айтып Адамдың башына түшө турган үйдөй балээ көрө турган жаман күнү тили себептен болот дейт муну кыргыздар айтат го буттан жаңылган турат тилден жаңылган турбайт деп сөгүнүү жаман адат иманды жеп кое турган курт болот сөгүнөйүн дегенде эле тилди тыйыңыз элестетиңиз құдайын көріп біліп тұрады деп көп эме кылыңыз да таспи тартыңыз теспе колуңуздан түшпесін теспеле эле берсеңіз тіліңіз көніп қалады калат да дилиңиз тазарат сөгүнбөй каласыз анан сөгіне тұрған жайға барбаңыз жаман жоро жолдоштордун арасына ассаламу алейкум соодада ар қандай ба менен сатса мысалы бир қардарға сахар алтымыш экинчисине жетимиш деп сатса болобу эми бир бааны коюп алганыңыз жакшы да орто менен алтымыш беш деп ойланып қалбасын беркілер суроо аялы ауыл зұлым чексе дейт ә, Зұлым чексе жашашты каалабаса қандай қылса олады, күйесі жообун бербейм дейді, айтса дейді эми кичине сабыр кылып жашоого аракет кылып бакты үчүн күрөшүп көрүңүз мисалы сиз бир маяналуу акчалуу көп жерде иштесеңиз ошол жердин шефи директору канча жаман болсо деле аяна маяна таап атам го деп жаман болсо да мүнөзүн көтөрүп жакшы сөз сүйлөйсүз го анын катарында күйөөңүзгө бир аз чыдап көрүңүз иншалла жакшы болуп калар кудайым буюрса менин ата энем өтүп кеткен дуба кылып койгула дейт дуба кылабыз иншалла ата энем өтүп кеткен анан эжемдин кайненеси эне сүтүн кандай кылам деп сурап жатты эле кийим берейин деген эле ата энеме эми ошо мүмкүнчүлүгү болгондо иншаллах жанара деген ат болобу мааниси кандай дейт эми жанара деген ошол кыргыз тилиндеги ат андай деле копол жаман ат эмес жакшы эле аттардын бири койсо болот бирок мындан дагы арууке ошондой датка фатима ошондой жакшы аттардын раяна мисалы заманбап аттардын бири ушундай аттарды койсо бир жөн Ассаламу алейкум устаз өткөн эфирлердің бірінде бір китептен маселе айттыңыз эле қызыл китеп эле аталышы қандай айтып коесузбу маариф деген деген ибн ражаб хамбаридин китеби ең жақсы китеп жыл бойы мұсылман айларының қандай ооз ыйпа бар деген китеп да ошол китеп болчу ассаламу алейкум жақында уулдуу болабыз қандай ат койсок деп ойланып атабыз кеңешиңизди берсеңіз дейді бірінші уулубуз атын юсуф дейді экинчисин ошол чубак деп койсоңуздар жакшыбы дейм да мухаммад чубак деп жакшы болот эле кийинки ошо эфирдег келген суроолорго жооп берели элүүнчү суроо экен ассаламу алейкум мен кошунамдын тайын таш менен бир уруп бутун сындырып койдум эми төлөп бер деп жатат төлөп беришим керекпи төлөп бергени кудуретим жетпейт кечирим сурасам төлөп берсең кечирем дейт ооба малына зыян жеткирип атпайсызбы сөз менен болбойт да өзүңүз деле ошонун ордуна коюп көрсөңүз бирөө уруп коюп тил менен кечирип койсо кечирет белеңиз жокпу анын шариятта акысы бар төлөп бериңиз карызданып болсо да экинчи урбай турган болосуз элүү биринчи суроо ноорузда сүмөлөк жесең динден чыгуу коркунучу барбы жок эми анчалык мындай фанатизмге кирип кетпеңиздер анчалык эле динден чыгып кетти деген сөз эмес кээ бир аалымдар чоң күнөө болот дейт чоң күнөөкөр болушу мүмкүн эми Әгер де ноорузду жанагындай иллят менен от барастыгына жакындатса бирок динден чыгып кетпейт жеш менен ноорузда чогуу кошуналар менен отуруп чай ичсе болобу дейт эми чубак устазыбыздын бактылуулук формуласы китебине кайтыңыздар ал жерде кенен баяндап берген көңүл бурган адамдар үчүн дедик го 52 экинчи суроо алейкум рахматуллахи ва баракату. таксыр витр намазды куфтандан кийин сөзсүз окуш керекпи же тахажудтабы аллах разы болсун баарыбыздан рахмат дейт тахажудка дайыма бекем туруп жүрсөңүз тахажудтан кийин окуйсуз анан бирде туруп бирде турбай уктап кала турган болсоңуз куфтандан кийин эле окуңуз элүү үчүнчү суроо салмак кошкону зыяны жок протеиндерди ичсек болобу өткөн эфирде жооп бергенбиз ден соолукка зыян табигый эле салмак кошконуңуз жакшы бул кийин зыян да тез болуп атпайбы бул элүү төртүнчү суроо ассаламу алейкум эгерде келин жакшы кызмат кылып бир да сөз кайтарбай баарына макул деп кызматын кылып атса кайненеси кайнатасына ошол келинди жамандап Маға сөз қайтарады, бір сөзден қалбайды деп қысқасы айтпағанды айтты деп қылбағанды қылды деп өзінің балдарына кайын атасына баардык жамандап жүрген болсо Ем ошол қайнелеге келін қанды кандай ма мамиле керек дейді. демек сіздің бір жеріңіз жақпай атат жақсылап эми аял кіші билет да аялдын аял билет туурабы қайсыл атат екен ошол жерин оңдогонго аракет азыркы учурда ал келинди баары жаман көрөт кайннелери кайын сиңдиси кайнатасы баш болуп ушул суроого жооп берип коюңузчу устаз аллах ыраазы болсун дейт ак болсо чышалап кыйналбасын ак кудайга жагыптыр дейт бир күн келип ак экендиги билинет кичине сабыр кыла турсун бир күн келип жакшы экендиги билинет анан албууттанып ачууга сезимге бердирип жаман болбосун кайнетесин кайнэнесинин эмнесин кайсы көңүлүнө жакпай ат ошону издеп ошол жерин өзгөрткөнгө аракет кылсын кайнэнесине ынсап берсин да эми элүү бешинчи суроо ассаламу алейкум жаназа окулбаса эмне болот өкүмү кандай жана жооп бердик жаназа окуш парызы кифая болот окулбаса баардыгы күнөөкөр болот бирок илдет каптап тааж илдет башка болуп окулбай калса айла жок эми кабырдын үстүнө барып окулунат бирок кабырдын үстүнө барып окулганда мөөнөт млятфаах дейт адамдын күмөнүндө ошол жайкы же ысык же муздак күнгө баралат дене уже жаназа түшпөй тургандай муздап дене чачырап кетти дебегенчели убакытта кыштын күнү эми көп да барып эметет окулбай көмүлүп калса анан жайдын күнү эрте эле сөөк чирип кетиши мүмкүн жанагындай бузулуп муздап калышы мүмкүн ошондой шарттары бар элүү алтынчы суроо мен мурун жаш кезде көп суммадагы акча уурдап алгам ал киши азыр бул дүйнөдө жок бирок балдары ал акчаны кетсе мен ал күнөөдөн кутуламбы же сөзсүз акчаны кайтарып беришим керекпи балдар ошо ата энесинин ордунда турат балдарынан эми колдон келсе акчаны төлөп бериңиз балдар муктаж да эң жакшысы ушул болот анан берки акысына кирген адамга куран окуп көп, -көп сооп багыштаңыз анан балдары бардар болуп динде болуп сизди түшүнүп кечирдик десе кечирди күнөөңүз кечирилет болгону берки адамга истихфар кылып тооба кылып жакшы сооптор жөнөтөсүз иншалла элүү жетинчи суроо суроом эки жаш динин толуктоо жана азыркы убакыттагы күнөөлөрдүн бірін қыз жигит болып сүйлешкісі келбей үйлөнүүнү қалашса бір ата энелер каршы болса кандай қылса болот дейді. ата қаршы болбай болбой тургандай чараларды көрүш керек қолдан келишинче Жақшы жақтарын айтып анан таққыр эле ата энеси макул болбой атса ата эненин сөзүн уккан жакшы береке бар истихар оқып қарап көрүшсүн бирок ата энесин көндүргөнүн аракетин қылышсын элүү сегизинчи суроо салам алейкум байке кандайсыз мен көптөн бери үйлөнө албай жүрөм кыздар менен жаңы эле таанышканда эле сүйлөшө албай калып жатам эмне кылыш керек көп суроолорду деле угуп кайталап жүрөм бирок өзүм намаз окуганы ниет коюп жатам кудай кааласа болот дейт өзүңүзгө өзүңүз жооп берип атпайсызбы намазга туруксуз болгон адам кийин үйлөнө турган адам аялына өмүрдүк жолдошуна жубайына кантип туруктуу болады. эң аманат деп берилген асмандан аздектелип түшкөн намазга туруктуу боло албаган адамдан кандай жакшылык күтсөк болот намазга бекем бел байласаңыз кудайым биягын тууралап коет айттык го хасанул басри радиаллаху анху айтканжер үстүндөгү тынчтык ал тынчтыкты ошо келечек жубайыңыз дагы бар иншалла элүү тогузунчу суроо ассаламу алейкум устаз сизге аллахым ыраазы болсун менде суроо намазды баш кийимсиз оқыса болобу чоң рахмат дейт макроо болады. жеңил макроо болот анткени қоя ан деген китепте келет жыңалбаш окубаган ә, жақшы дейді, анткени орта азияда улуу урмат эми бизде орта азияда ушундай дейді, динде намаз менен баш кийим менен окуган жакшы ан ә, мутазалиян дейді, ошол намазды эми баш кийим жоқ болсо мындай өзүн кортутуп жөнөкөй кылып бир жөн дейді, ем адеп жақшы баш кийим менен окуган жакшы мүмкүнчүлүк болсо үрп адатты дагы сыйлап алтымышынчы суроо ассалам алейкум адам өлгөндө биринчи эмне кылыш керек Өлгенді, ең нерсе, екі көзі керек, адам өлгөндө эң биринчи нерсе эки көзү жумулуш керек кирген адам коркуп калбасын жағын башына қойып байлаш керек анан жанында отырған адам құран оқып, біраз дем салып анан жакшы адамдарды чакырыш керек анан ертерек, жерге ұзату аземин қамылғасын көрүш керек жуундуруп э жанагындай жакшы адам кирип жуундуруш керек сырга бекем адам анан жуундуруп ошо эртерээк көмгөнгө аракет кылыш керек ассалому алейкум дейт э бул ошол суроо болды кошуна апа каза болгондо жууганга улуурак эжелерден эч ким кирбей коюшкан мен кызы небере келини үчөөбүз кирген элек биринчи жолу өлгөн адамды жуудум ага чейин жаназа окуган молдо бир ирет түшүндүрүп берген ал апанын тырмагында лак боек бар экен кийин ойлонуп ошол лакты өчүрүп анан жуунтуш керек беле деген суроо пайда болду эми өлгөн адам өлүп кетти эми ал убакыт кетип калбасын кудайым өзү кабыл кылсын дейбиз түз эфирде келген суроолорго жооп берип коелу ассаламу алейкум беш айлық балам жүрегі сокпой қалып алышкан бирок баланы көмгөнгө берген жоқ күні болобу больницада қалды дейт Не үшін больницада алып қалды тақташ керек негізі көмдүрүш керек эле себептен алып қалды Медициналық изилдөө үшін же кандай қарап көрүңүздөр Ошақтан тақтаңыздар, документін берсін, берсин башка болсун мыйзам ченеминде Кейін кийинки егер москвада үйі бар болса, екінші үйді материнский капиталды іштетіп, ипотекаға үй алса болобу москвадан дейді эмне себептен уй яласыз карап көрүңүз эми ә, россия жеринде процент деген түшүнүк жок дейдикго эгерде жашо турмуштарыңыздарды оңойбу десе бір жөн бирок мындай жолға барбай койгонуңар жакшыраак да материнский платаны башқа жолға капиталға коротсоңуз жакшы ем баары бир арам деген нерсен бар арамы тиіп қалатта да бир саламатсыздарбы иншалла, машалла деп жазылабы же мен туура эмес жазып жүрөмбү аллахым өзі разы болсын, рахмат дейді, иншалла туура жаздыңыз машалла туура жаздыңыз эми ә, эң жакшы арабча жазсаңыз жакшы да өзү баары бир ә, башка тилде ката боло бериши мүмкүн ә, алейкум устаз менде бир суроо бар эле даарат алаарда убактым көпкө созулуп атат заара бир аз чыгып кеткендей болот кээде бир аз чыгып да кетет канчалык көлөмдө заара чыкса даарат бузулат рахмат дейт канчалык көлөмдө эмес бир тамчы чыкса деле даарат бузулуп кала берет ошон үчүн истинжа маселесин толук бүтүрүп көңүлүңүз тынчып суу чачып а бул чыккан суу меники дей тургандай ойду токтотуп анан барып даарат аласыз чубак ажының китептери барбы бар, бар болсо кайсыл жерден алсак болот дейт чубак устаздын китептери бар академияда устазыбыздын үйүндө дагы бар бирок ал нерсени атайын жеңебиз бар ошо жеңебизден уруксаат сурап ошол жерде азыр чоң улуу устаздар сабак берип жатат алардын көзөмөлүндө барып окусаңыз мейли бирок алып кеткенге уруксат жок менин билишимче ассаламу алейкум кандайсыз сетевой бизнес инвестиция адалбы бинарный адал деп жатышат оронго намаз окуган эже агалар адамдар иштешет бизде ушундай болуп калды ушинтип адамдардын башын айлантып калды да бир арам фирманы ачычат да ал жерге жоолукчан башка эжелерди маалыматтарды туура эмес айтып алып келип алышат ошолорду жүзүнө кармай берет эми жоолук менен сакал менен барып алса эле адал деген сөз эмес да се маркетинг чубак устаз жүз жолу айткан арам деп ошол себептен этият болгонуңар жакшы оңой кесип менен келип калса пешене акы төкпөй анда сактаныш керек алтымыш биринчи суроо күн батып бара жатқанда чақ түштө жана күн шығып келе жатқанда намаз оқылбайды деп білеміз а қаза намаздарды да окуса болобу рахмат жоқ ошо намаз дегенде барлық намаз окулунбайт алтымыш экинчи суроо ассалому алейкум дейді мен жаңыдан беш убак намаз оқып ата мен тайэжемдин тай жездемдин колунда тұрам алар маға ата энедей эле болуп калды бирок менин мечитке барып намазок окушума абдан каршы боло беришет мен эмне кылаарымды да билбей калдым биздин айылда хизбут салам деген хизбут салам деген ұйымдар бар хизбут болып кетесін деп ушул суроомо сөзсүз жооп берип койгулачы сураныч дейт туура эле кооптонуп атыптыр үйдөн окуп туруңуз эми мечитте чындап эле туура эмес жамааттар же болбосо эми ар авал абал үйден оқып үйдөн анан ошол жердің жергілікті имамы муфтияттын эмеси менен жакшылап керек болады. 63-ші суроо ассаламу алейкум устаз түшүмдө кабырды зыярат жүріп жүрүптүрмүн Емне маанини түшүндүрөт дейді акырет бар бұл чындық ошоға даярдық көрүш керек дегенде түшүндүрөт алтымыш төртүнчү суроо ассаламу алейкум менин апам намаз окуңуз десем даарат алсам бутум ооруйт бөйрөгүм ооруйт деп айтат таямм алып намаз окуса болобу чындап ооруса таямма менен кургак даарат алсын алтымыш бешинчи суроо мен эл бар жерде кыздар менен сүйлөшкөн арам деп айтам анан эл жок жерде өзүм сүйлөшүп коем эки жүздүү болуп каламбы ошондо сүйлөшпөй коюш үчүн эмне кылуу керек дейт тез эле үйлөнүш керек ошол ошо көңүлүңүздө кыз менен жуучуга жөнөтүп үйлөнүңүз кудай таалам жакшылыгын берсин Ошону менен суроо жоопту токтотолу дагы кадырман калкыбызга дуа кылалы оомийин жараткан жалгызым алла таала эч качан бизди адаштыра көрбө Акыйкат, акыйкат деп билип туюнуп ага эргешүүчүлөрдөн ээрчүүчүлөрдөн кыла көр арам туура эмес нерсени акыйкатсыздыкты акыйкатсыздык деп билип андан оолак болууну бизге насип кыла көр жараткан алла таала элибизге жерибизге иман бакубат турмуш жакшылык бере көр жакшы жагынан өнүгүп өсүп маданияттуу илимдүү билимдүү ыймандуу өлкөлөрдөн кыла көр жараткан алла таала ооруп аткандарга шыпаа бере көр элине келе албай аткан зар какшап жүргөндөргө аман эсен келип көксөөсү кансын оо жараткан алла дубаларыбызды кабыл кыл бул дүйнөдөгү шерментечилик бактсыздыктан акыреттеги тозак азабынан сакта фердаус бейишине чыгып пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам менен биргеликте өз жамалыңды көрүшү насип эт ахмт